Кыштын алгачкы күнүн биз бир гана позитивдүү жаңылыктар менен, позитивдүү инсандар менен баштайлы дедик. Бул иш күндүн кеч долбоору. Бүгүн 1 декабрь. Сиздердин алгачкы кыштын күнү дагы жакшы маанайда жана ошондой эле абдан бир жемиштүү өтүп атат деген терең ишенчибиз бар. Дагы да жемиштүү болушун үчүн сиздер бизге келип кошулуңуздар. Маегибизге да кошулсаңыздар болот. Ал үчүн 0708-996-996. Бүгүн мыкты студиянын негиздөөчүлөрүнүн бири жана ошондой эле инновациялык прогрессивдүү жаштар жана албетте азыркы учурда акчаны кантип көбүрөөк тапса болот, мына ушулар тууралуу кеп кылабыз. Андыктан биз менен болуңуздар, жакыныраак келиңиздер. Чекетен тергетим, нервиңди терметип, болбосо жеңилип калба демеу. Ким экен не, ким экен не, ким экен не, бул өлкөдө баягы баягы бараттарын баягын алыптарын чаяны братына таянып тапканы маяна жыйынтык аягы жүрөгү дайыма жорукка даяр убат эле бүт эле сагынып күтүүдө сагынып күткөндөр чыдамы бүтүүдө аягы так демин түздөңү бап демин какайым так белиңди укканда хип хап демин аягы так демин түздөңү бап демин какайым так белиңди мына кел хип хап демин Кечтин кезекчиси Урмат Борченов. Программабызды баштайбыз жана албетте биздин студиябыздын өтө сыймыктуу коногу менен тааныштырып өтөлү. Биз абдан жакшы көргөн эң мыкты анимациялык студия Тентек студиясынын негиздөөчүлөрүнүн бири жана ошондой эле аткаруучу директору Жалил Мухамбетов мырза, кош келипсиз. Эгерде биздин көрүүчүлөр Тентек студиясын тааныбаган болсо, сөзсүз түрдө таанышыңыздар жана YouTube-дагы каналына жазылыңыздар. Эмне үчүн жазылышы керек, Жалил мырза? Анткени эртеңки күнү жаңы долбоор чыгат. Жаңы долбоордун аталышы Сайкал. Ал киберпанк форматта Кыргызстандагы биринчи киберпанк анимация болот. Киберпанк анимация дегенге түшүндүрмө берип койсоңуз. Киберпанк бул келечектеги технологиялардын жана адамдын мындай мамилеси боюнча стиль, өзүнчө бир стиль да. Анан ошол стилде бүгүнкү күндө популярдуу көп анимациялар бар. Ошолордун бири Love Death Robots деген
долбар бар, ал дүйнөн эң чоң долбарлардын бири. Анан ошол стилде биз дагы видеороликтерди жасадык, анимацияларды. Бул сайкал сериал дедиңиздер. Эмне тууралуу, кимге багытталган жана эмне үчүн жасалган? Эмне максатта? Ал мындай элге арналган. Биринчиден биз көпкө ойлонгонбуз, эмнеге Кыргызстанда мисалы үчүн технологиялык долбоорлор чыкпайт? Эмнеге биз өзүбүз деле тарых боюнча жасап жатканбыз, анан ойлогонбуз, биз өткөн чактагы өткөндөгү эмелерди айттык, айтып бердик, кандай эмелер окуялар болгон жана эме. Бирок кандай келечек болушу мүмкүн, анан башка эмелерди көрсөткөн жокпуз. Эмнеге мисалы үчүн Кыргызстанда андай долбоорлор аз же жок? Анан ошондуктан биз дагы ошондой долбоорду жасаганга аракет кылдык жалпысынан. Ким сиздерге түрткү болуп дем берип шыкакчы болгон инсандар болдубу же окуялар болдубу? Китептер. Биздин дастандарыбызды окуп, Айтматовду окуп жана башка авторлорду окуп, анан ойлонгонбузда мындай эски жашоонун тажрыйбасын алып технологиялык жашоого мындай ылайыкташтыра алабызбы же андай кыла албайбызбы. Анан бир күнү ошо маңкурттар боюнча Дилбаянды окуганда ошо бир ой келген. Келечектеги роботтор ошо мындай маңкурттарга окшошураак болсо кандай болот деп, анан ошондой ой кеткенде командабыз көп эмелерге кыялданып, көп эме сценарийлерди жазып, анан аягында ошо сайкалдын сценарийи пайда болду. Ошондой. Бул сериал дедик. Канча сериядан турат? 3 серия. Хронометражы 15 мүнөт. Мындай кыска эле сериал, бирок кызыктуу. Кызыктуулугунан шек жок, себеп дегенде буга чейинки сиздердин долбооруңуздар көпчүлүктүн мындай көңүлүнө жагып буюрса, мынакей сиздердин видеолоруңуздар аркылуу Кыргызстандын тарыхын билип атышат. Сиздердин видеолоруңуздар аркылуу биз Манас дегенибиз менен Манасты окуп чыккан адамдар аз, бирок сиздердин видеоңуздар менен мына Манасыбыз тууралуу дагы, келечек муун ошондой эле улуу муун деле жакшы маалыматтарга ээ болууда. Сайкалдын сиз башкы темасын айтып өттүңүз, анан кийин эмнеликтен мындай теманы алдыңыздар, эмне үчүн бул актуалдуу деп ойлойсуздар? Сайкалдын сценарийинде мындай универсалдуу окуялар айтылган. Бул адамдын эркиндиги жөнүндө жана эрки жөнүндө. Бул маселелер дайыма актуалдуу болот. Мисалы үчүн 20 жыл мурун, 10 жыл мурун деле актуалдуу болгон эски системаларда, эски эмеде бүгүн деле актуалдуу жана 10 жылдан кийин актуалдуу болот. Ошондуктан актуалдуугу мындай чеги болбойт окшойт. Эмне себептен эрк жана эркиндик тууралуу кеп кылып атасыздар? Мен азыр кээ бир нерселерди спойлер кылып айткандан коркуп жатам да, ошондуктан бир аз эме өзүм эркин сүйлөп албай жатам. Айтып ийем деп ошону ойлоп атам да. Анан премьера баса бир суткадан кийин буюрса, эртең YouTube каналда тентек деп жазсаңыздар, урматтуу көрөрмандар, сөзсүз түрдө табасыздар. Андан тышкары Толгон Токой, сонун кызыктуу видео тасмалар бар.
Ну, а кимдин идеясы болду, ким демилгечи болду, анан бул нерсеге сөз түрдө эми каражат керек, уақыт керек, кимстерге колдоо көрсөтүп атат. Демилгечи өзүбүз эле болдук. Мен биринчи ошо Манкурт боюнча бирдемке жасабайлыбы дегенде команданын ичинде ошо инициатива чыкты, ошо Манкуртту робот кылыш анан ошондой эмелерди. Анан ошодон кийин өзүбүз эле бардыгын жасадык. Ал анын сценарий 2 жыл мурун даяр болгон. Анда биз азыр көрөрмандарыбызга дал ушул анимациялык сериалдын тизерин тартуулайбыз, анан маек узланталы. Программа «Зулантау» сертең дал ушундай окумуштуудай анимациялык сериал Тентек каналында чыгат экен. Биз ошол сериалдын жаратуучулары менен бүгүн маек юзду улантабыз. Азыр болсо студиябызда Тентек студиясынын негиздөөчүлөрүнүн бири аткаруучу директору Жалил Мухамбетов. Мына жогоруда биз айтып өттүк, Сайкал бул көбүрөөк спойлер болмосун деп айтпай атасыз, эми бирок кичине болсо дагы айтып коюңузчу. Мына бул жерде мен слоганды көрдүм да, однажды они уйдут. Кимдер тууралуу болуп атат, айта аласызбы? Ал мындай ар адамдын өзүнчө түшүнүгү болот. Биз ал түшүнүккө ар бир муун кетет жана анын ордуна башка муун келет. Жана ошо бир муун башка муунду алмаштырганда кандай мындай даңкты калтырат, кандай мурасты калтырат, ошондой ойлордон жасалган идея болчу негизи. Ал жакта эч кандай саясат жок, мындай өзүбүз ойлонгондо саясат жок болчу. Бирок албетте саясатты тапкандар да болот. Анан кээ биркилер балким улуу муун кетиш керек деген ойдо калышы мүмкүн. Өзүбүздүн башкы идеяда андай ой жок болчу. Өзүбүздүн башкы идеяда ошол бир муун экинчи муунду алмаштырганда жашообуз кандай өзгөрөт жана кандай жолго кетебиз, ошондой ойлордон чыккан ошол идея. Ошондуктан однажды. Негизи биз идеяны англисче жазганбыз биринчи. Ошо англисче Until the Agan деген аталышы, ошол аталыш алар кеткенче деген эме да. Аталыш анын алар кеткенче кандай эмелерди, жумуштарды жасайбыз, кандай салымды кошобуз коомго, ошондой эмелер мен жазганбыз да биринчи. Анан орусча адаптация болгондо однажды они уйдут болуп калды. Сериал орус тилинде болот да? Сериал кыргыз тилде болот, диалогдор кыргыз тилде. Кыргызча адаптация кыла албай калдык. Ошол аталыштын адаптациясын көп адамдарды сурадык, бирок мындай реклама жактан мындай жакшы угулган атты таппай койдук. Ошондуктан кыргызча Сайкал эле деп калтырдык. Сериал өзү кыргызча эле болот. Ооба, диалогдордун баардыгы кыргызча, орусча субтитр менен жана кыргызча эле болот. Анан англисче да субтитр болот.
Мисал үшін ұшыл Голливуд ұшыл азыр болса Россиядағы, айбай өздештіру алышты. Үйін қоштығын жылдыздарды, супер жылдыздарды тарттығыны. Сіздердің сериалдарда кім үйін қоштып берді? Айтсы олып? Жаңа айттайсыздар. Еме-еме, біз үйін қоштығыны біздің әлі актерлерді неметтік. Анан, біз, конечно же, бюджет әмелерге көп қарадық. Еме, қайсы жақтан біз бізге лайық болады. Анан, азыр айта албайым ғой, ошо сериал шықсын, ошондан кейін бардығын неметегіз. Сіз айтып отырсыз, командаңыз менен чечим болду, командаңыз деп аябай көп жолу айттыңыз, командаңыз туралы бираз маалымат бере өтсөңүз, кимдер бар, кандай, кимдерден куралган? Командабыз 20 кишиге жакын, бул мындай жалпы команда, андан тышкары да иштегендер бар, проект боюнча иштегендер бар. Командабызда аниматорлар бар, сүрөтчүлөр бар, звукту жасагандар бар, жана кээ бир звуктарды, ошо үндөрдү фолий деп коет. Ошо фолийди биз Кыргызстандан эмес, башка мамлекеттерден заказ кылганбыз. Анан фон боюнча сүрөтчүлөр бар өзүнчө. Мисалы үчүн ошол мультикте фон өзүнчө тартылат, персонаж өзүнчө тартылат, анан анимация өзүнчө болот. Көп эмелер ошондуктан бир сүрөтчү ошол персонажга жоопкер болуп калат, бир сүрөтчү фонго. Алар бир аз мындай өзгөчө эме болуп калат экен да, кесип. Фанавщик деген кесип өзүнчө. Сүрөтчү деген кесип өзүнчө. Анан конечно же маркетологтор бар, маркетологтор дагы иштейт, монтаж жасаган, финальный монтаж, композитинг деп коет, ошо финальный монтаж боюнча да адис бар. Ошо тарапынан 20 кишиге жакын бар иштейт турбайбы? Демек бир долбоордун үстүндө негизи көбүнчө себеби мындай чоң долбоорлордо. Мындай долбоорлор канча каражат турат? Анан сиздер каражатты кантип табасыздар? И негизи канча убакыт кетет буга? Мындай долбоорлор чоң каражат, ушундай долбоорлорго чоң каражат кетет. Биз акыркы долбоорго ошо 18 000 евродон көп акча кетти. Бир партнерубуз Медиа Диалог деген фонд бар, Медиа Диалог деген эме уюм бар. Ошол уюм хакатонду уюштурган. Биз ошо хакатонду утуп, алар менен партнердук келишим түзүп иштеп баштадык. Андан тышкары өзүбүз дагы кошобуз. Мисалы үчүн биз рынокто заказтарды кылып, анан ошол заказтардан тапкан акчаны да кошуп эметебиз. Анткени биринчи долбоорду жасайсың, андан тышкары дагы реклама керек. Анан реклама мындай чеги жок да, рекламанын эмеси, кеткен каражаттары. Ошондуктан рекламага да көп кетет, анан көп эмелер өзүбүз эле калган каражаттарды өзүбүз эле эметебиз, табабыз, өзүңөр көтөрөсүңөр. Ошондо пайыздык эсеп менен алганда үлүш канча пайыз сиздер өзүңүздөрдүн каражатыңыздар, канча пайыз донор же сиздер жеңип алган приз? 40 долбоордо көпчүлүк каражатты донор берген, колдоп берген. Өзүбүздүн каражатыбызды мен санаган деле эмесмин. Азыр отчет эмелер келгенде ошондо көрөбүз канча өзүбүз. Канча убакытыңыздарды алаттыңыздар?
4 ай құрыттық, бірақ 4 ай негізе асын мұндай долбарға. Мұндай долбарға 6-7 ай керек. Уақытысыменен біз мұндай нон-стоп жұмышқы іштегенге түш келдік. 3 серия, а? Ауа. 3 серия, уақытысы хронометраж? 15 минут. 15 минутты. Ауа. Демек, мен не үшін сұратам, қанша уақыт, қанша қаражат дегенім, сіздер ем бұл қандайдыр бір коммерциялық бағытты көзді өстерді тұралы? Ова, әлбетті, біз әр бір долборды іштеткенде, долбордан кейін қандай жасау олып деген сұраумен бастайыз. Ошондықтан, біз башқа рынактарға чығуыны азыр жолдорын іздеп жатауыз. Жана патреондо ақча чогултуп жатабыз. Патреондо ошо колдоочулар, биздин көрүүчүлөр, подписчиктер, ошолордон да долбоорлорго чогултуп жатабыз акчаны. Жана жакында мерчти чыгарабыз, ошол футболка, худи эмелерди сатып баштайбыз. Ошол жалпысынан шол эле анан заказтарды кээде кылабыз. Видео, анимация, сабактарды. Видео, анимация, сабактар. Эми коммерциялык буйрутма, заказтар тууралуу түшүнүктүү. Бирок мындай чоң долбоорлорду жасоонун мен мотивация, сиздерге эмне мотивация болот, эмне стимул болот? Мына ошону билгим келип турат да, себеп дегенде сиздер ошончо көп акча каражатты жумшап, ошончо көп уақытты жұмшап, анан айбай чоң долбор жасап, эмне азап? Эми ал тарыхта эле, тарых манаста эле, кандай айтам? Биз бул жерде туулуп, бул жерде өсүп, сонун нерселердин алып, билимди алып, бул жерден билимди алдык. Бул жерден эми биз кайта жерибизге, элибизге ошонун баарын кайтарып бериш керекпиз. Бул эң мындай чоң мотивация жана бир муун уже кете баштады. Азыркы жоопкерчилик, мамлекеттеги жоопкерчилик жаңы муунга өтүп баратат. Ошол жаңы муун биз болуп атабыз да. Ошондуктан биз деле ошол жоопкерчиликти алганга туш келдик. Ошондуктан биз дагы ошол долбоорлорду жасаш керекпиз. Кыскача жарнамалык түрмөк, андан кийин биз маегибизди улантабыз. Эч кайда алыстабаңыздар. Кечтин кезекчиси Урмат Борченов. Биз мектепте 6 жыл тарыхты окуйбуз, андан кийин университетте дагы 4 жыл окуйбуз. Кыскасы тарыхты 10 жыл окуп, бирок Кыргызстандын тарыхын жакшы биле бербейбиз. Ал эми дал ушул инсандардын биздин студиябыздын мейманы болгон Тентек студиясынын аткаруучу директору жана негиздөөчүлөрдүн бири Жалил Мухамбетовдун командасы менен, урматтуу достор, азыр биздин келечек муун жана жалпыбыз Кыргызстандын тарыхын оңой олтоң кыска видеолордун жардамы менен үйрөнүп алсак болот. Андан тышкары Тентек каналында албетте Манас тууралуу видеолор бар и жана жакында эртең буюрса жаңы долбоор сайкал чыгат экен. Сиз жогоруда айтып өткөндөй ар бир муундун жоопкерчилиги тууралуу дагы, ар бир муундун өзүнүн изи, өзүнүн мурасы, биз эмнени аркабыздан калтырабыз деген ушундай бир философиялык түптүү, түпкүлүктүү ойду камтыган сериал болот экен. Биз абдан кызыгуу менен күтүп жатабыз. Анан кийин эми биз Манастын 4 сериясы чыкканы тууралуу билебиз. Манас тууралуу видеолор эмне болот? Келечеги барбы? Келечеги бар, албетте. План боюнча Манасты биз март же апрель айынан баштап чыгара баштайбыз кайта. Азырынча биз
Ошо Манасқа қаражат топтап жатабыз, Патреондан да жардам сұрап жатабыз өзіміздің көрушілерден. Патреонды біраз біздің көрермандарымызға да түсіндіре өтсеңіз. Патреон бұл сайт, Патреон check.com. Ошол сайтта, мысалы үшін, бір студия долборды шығарса, ошол студияны қолда берсе болады. Ар бир колдоочунун өзүнчө эмеси бар. Мисалы үчүн бизде рейтинг деп коет, ошол рейтинг боюнча мисалы үчүн $2 колдоо берсең бизден рахмат болот жана мындай батыр намы келет. $4 болсо датка намы келет. Анан ошондой эмелер көп да намдар эме. Мана хан болса болот, чоң салымды кошсоң хан болосуң. Ошондой эмелер менен андан тышкары дагы бизден белектер да болот. Мындай персональный белектер. Анан ошол белектер менен биз колдоочуларга рахматыбызды айтабыз. Сиздер демөөрчүлөргө мындай дем берет экенсиздер да. Демөөрчүлөр менен чогуу мындай геймификация деп оюн түрүндө жакшы-жакшы бир белектерди же болбосо наамдарды берет экенсиздер абдан. Ооба, Патреон негизи ошол колдоодон тышкары уюм түзүлөт. Ошол уюмда биз акыркы пландарыбызды талкуулайбыз. Кээде мындай ички жумушубузду көрсөтөбүз, кандай жумуш өтөт, анан кээ бир шутка приколдорду да ошол жактарга киргизебиз. Көп эмелер болот колдоочулар үчүн, анан ошол уюмдун ичинде бир бирибиз менен таанышканга да мүмкүнчүлүк болот. Көп па анан уюмуңуздарда Патреондо сиздерди колдогондор? Бүгүнкү күнгө 20га жакын окшойт. 20 колдоочу. Бир айына $200 жакын колдоо келет. Мындай биз бир ай мурун жаңы баштаганбыз. 1.5 ай мурун. Анан ошол 1.5 ай ичинде жакшы көрсөткүч негизи. План боюнча дагы мындай колдоочуларды көбөйтүп жана мындай өзүбүз тарабынан белектерди жана ошол уюмга болгон кызыктуу маалыматтарды дагы даярдап жатабыз. Демек, тарыхты жазыш үчүн сөзсүз түрдө бай болуш керек эмес. Кадимкидей эле кадыресе орто кирешелүү, балким аз кирешелүү инсандар деле сиздер менен чогуу тарыхты жаратса болот экен. Аны түшүнүп алдык болуш керек. Сценарий боюнча суроо бергим келип турат. Сиздерге кимдир бирөө жардам береби? Сиздер кимдер менен кеңешесиздер? Атайын тарыхчылар өзүнүн ушул тармакта адистешкен билими бар инсандар менен кызматташасыздарбы? Бул кино тасмаларды эми жаратууда сөзсүз түрдө эми сынчылар болбой болуш керек. Сиздер кимдер менен иштешесиздер? Анан кандай негизде сценарийлер түзүлөт? Биздин командабызда негизи чет элде, чет мамлекетте окуган режиссерлор бар жана мыкты адистер бар. Ошол сценарийдин негизинде алардын жумушу. Кээде биз мындай консультация, башка эмелерди алабыз. Мисалы үчүн Манаста биз Марбайжиевтин Манас Семетей Сейтек китеби боюнча жазганбыз. Анан Марбайжиев өзү Саякбай Манасчыбызды көргөн. Анан мындай өзү көп билимди камтыган адам болчу. Ал менен көп мындай эме телефон аркылуу байланышкам. Жана бир-эки жолу жолугушканга мүмкүнчүлүк болду. Бул мындай биздин сценарийди жазууга катуу түрткү болгон Марбайжиев менен иштеп. Жана тарых боюнча башка адистер менен да сүйлөшкөнбүз, бирок
тарыхты жасығанда сын көріп болып кен. Анткені, мындай, бір тарыхты жазасың, біреуге жақпайды. Тігінде қылсаң, қайта тігіге жақпайды. Анан тарых ойымында ойлар көп болады, мындай. Ал мындай саяси тема болып қалады кейде. Шындықтан, біз ошо тарыхты жасқанда, мамлекет китептерден эле жазганбыз. Мындай нестыковка эмелер болбош үчүн мамлекеттик программаны эле колдонгонбуз. Биз мен жогоруда айткандай 10 жыл окуган биздин программабызды. Биздин максатыбыз ошол 10 жыл окуйт, бирок ар бир класста 20 адамдын ичинде 2-3 эле тарыхка кызыгат жана тарыхты билет. Анан бардык экзаменге келгенде эмне кыларын билбей, анан жөн эле 5, жөн эле 4 коюп коет мугалимдер аларга. Андай болбош үчүн мындай тарыхыбыз боюнча мындай жок дегенде жалпы маалымат тезисине, ооба, тезисине жалпы маалымат болуш үчүн ошондой долбоор чыгарганбыз. Анан чыккандан кийин результатын да көрдүк. Результат жакшы болду. Көп көрүүчүлөр экзаменге киргенде 5-ти алдым деген комментарийлерди жазды. Анан кээ бир кызык окуялар болгон. Мисалы үчүн бир окуя стресс болуп экзаменге кетип аткам, маршруткада отуруп силердин роликтериңерди көрүп, анан ошол экзаменди тапшырып койдум, 5-ке тапшырып койдум. Силерге чоң рахмат деген эмелер. Андан тышкары көп окуялар болду, азыр баардыгын эсте албай. Бирок ошо ошол 20 сериядан турган кинотасма, сериалдын кайра жаңы мобилдик версиясы чыгарып баштап, анан токтотуп койдуңуздар. Эмнеге чыгарып баштадык, анан токтотуп койдуңуздар? Мобилдик версия мындай көрүүчү аз болду мобилдик версияны. Өзгөчө кыргызча вариантында биз ойлогонбуз. Кыргызча варианты көбүрөөк көрүүчүнү топтойт. Анан кыргызчасын биринчи да чыгарганбыз. Бирок 6 сериянын ичинен бир эле серия мындай жакшы просмотр алды, калгандары алган жок. Орусча вариантында бир серия 60,000 просмотр алды, калгандары деле аз алды. Ошо эки серия Чыңгыз хан боюнча болчу. Жакшы просмотр алган. Кыргыздын тарыхы эмес. Негизи. Ага, эмне себептен кайтып келдиңиздер тарыхка? Анан эмне үчүн токтоп калды? Көрүү топтогон үчүн элеби же башка да себептери барбы? Биз биринчи жолу долбоорду жазганда орусча чыгарганбыз. Бизде ошо кыргызча чыгарууга мындай каражат жетпей калган. Анан биз өзүбүз орусчалышпыз, бир аз мындай ойлонгонубуз орусча. Ошондуктан мындай туура эмес деп сезгенбиз. Кыргызча дагы чыгыш керек деп эметкенбиз. Бирок экинчи жолу чыгарганда анын көрүүчүлөрү аз болуп калган. Ошондуктан биз өзүбүздүн да күчүбүздү карап, күчүбүз жетеби, мындай дагы 20 серияны көрүүчү жок болсо, дагы 20 серияны чыгарууга анан ойлонуп манас жасайлы деп деген ойго жеттик. Азыр YouTube сиздерде монетизациясы барбы? Монетизациясы бар, бирок ал монетизация мындай чоң каналдарда жакшы болот. Бизде азырынча ар бир видеодо 100-200,000 просмотр. Ошондуктан аз эле каражат келет YouTube'ун монетизациясына. Көбүнчөсү ошол рынокто жазган заказдардан жана өзүбүздүн долбоорубуздан.
жакынкы келечекте пландарыңыздар кандай? Эртең сайкалды чыгарабыз. Кийинки 2-3 ай Манас боюнча жумуштарды бүтүрөбүз. Манасты март же апрель айларына пландап атабыз Манасты чыгарууга. Кийин дагы ошол сайкалга окшош киберпанк форматында дагы роликтерди чыгарууга аракет кылабыз жана хронометражын көбөйткөнгө да аракет кылабыз. Анан ошонун бардыгын бизнестештирип ар бир долбоор өзүнө акча алып келет турганда. Ооба, каражат тапкандай кылганга аракет кылабыз. Супер. Ошол. Жөн рахмат Жалил мырза. Жалил Мукамбетов болду бизде ТНТ анимациялык студиясынын негиздөөчүлөрүнүн бири жана аткаруучу директору. Абдан сонун долбоорлоруңуздар бар, сөзсүз түрдө пландарыңыздар ишке ашсын. Бизге келип убакыт бөлүп майып куруп бергениңиздер үчүн ыраазычылык. Кыскача сюжеттен кийин биздин программабыз уланат. Эч кайда алыстамаңыздар. Адам. Адам болуу деген эмне? Бул суроого көп эле адамдар жооп издеп келишет. Бирок толук аягына чейин эч ким жооп бере элек. Чыңгыз Айтматовдун бул суроого өз жообу бар. Ал үчүн адамгерчиликте адамдын жан дүйнөсүнүн асылдыгы жатат. Адамгерчилик эч бир тоскоолдуктарга карабай жашоого жана чогуу кайгырууга жөндөмдүү келет. Ушундай сапаттары менен адам керемет. Ошон үчүн ал эч качан жеңилбейт. Айтматов өз чыгармаларында адамдын канчалык тереңдикке төмөн түшүп кетэрин жана канчалык бийиктикке чыгаарын көрсөтөт. Адамдын пастыгынын тереңдиги анын образдарында чоң чеберчилик менен берилген. Жаратылыш энеге болгон кыянатчылык керек болсо аны түп тамырынан бери жок кылуу. Биз адамдар жер эненин баласы болуп туруп кылганыбыз бул. Жаратылышты өлтүргөнүбүз бул өзүбүздү өлтүргөнүбүз, өз тамырыбызды кыйганыбыз. Ал бизге биздин элибиздин алысты көрө албастыгы, биздин караңгы жактарыбызды айтып берет. Биздин эң башкы коркунучтуу мүнөзүбүз Айтматовдун айтуусунда бул көрө албастык. Ал адамдарда жашап, биздин элибизди ичинен жеп жатат. Мына ушулардын баарын ал өзүнүн чыгармаларында көргөзүп, бизди толгонууга, кайгырууга жана ал жөнүндө ойлонууга түрткү берет. Бирок андан кемеси ушу менен бүтүп калбайт. Айтматов адамды жана анын жашоосун анын баардык кемчиликтери менен сүйгөн. Ал адам баарынан күчтүү болот деп ишенген. Ошондуктан ал биздин каталыктарыбызды көрсөтпөстөн күчтүү жана асыл адамдын өрнөктөрүн көргөзөт. Ал согуш маалында да эч кандай тоскоолдуктарга, кыйынчылыктарга карабай сүйүү оту жалындап күйөрүн, сүйүүгө жолтоо жок экенин даңазалаган. Жаштыктын жашоону кантип алдыга жылдырган күчүн көргөзгөн. Акырында ал бизге жупуну нерседеги кооздукту, күнүмдүк турмуштагы бакытты көрсөттү. Айтматов өзүнүн чыгармаларында көпчүлүк учурда турмуштун алдында адамдын алсыздыгын көргөзөт. Мына ушул адамдын кайгысы, муңу окурмандын жан дүйнөсүнүн тереңине чейин жете алат. Ошондуктан андан ары улам окуу, улам барган сайын кыйын болуп, татаалдап жүрүп отурат. Айтматов андан ары эмне себептен адам сулуу жана жеңилбес болорун, чоң кайгы менен жоготуу учурунда да ал адамдык сапатын сактап калып, жашоодон баш тартпоосу тууралуу айтып жатат. Программабызды улантабыз, урматтуу көрөрмандар. Жогоруда сиздер көргөн видео дал ошол тентек студиясы тарткан анимациялык видео болду. Ал эми азыр болсо дал ушундай бир аниматорлорду IT адистерин чогулта турган Digital Ишкер аттуу форумдун уюштуруучусу жана ошондой эле баштан жарандык кыймылынын лидери Улан Үсөйүн мырза менен маегибизди уланталы деп турабыз. Улан мырза, кош келипсиз. Рахмат чакырууңуздарга.
Абдан қуаныштабыз. Бұттыңар-бұттыңарға тиве іштеп атасыздар. Алғаш шо бүгін темабыз шо сіздердің форум туралы. Форум емне мақсатты көздейді алғаш. Анан кейін не үшін азыр актуалды болып атады. Биринчи ошол эле баягы дижитал деп коебуз, баягы жаңы онлайнда чыккан заманда жашап атабыз да, баардыгы онлайн болуп калды деген ошол эле убакта Кыргызстанда коронавирус убагында аябай чоң бир нерсени сездик да. Бул ошол биздин өндүрүүчүлөр өздөрүнүн продукцияларын сатып албай калышыптан, кийин чек аранын баардыгы жабылды, керек болсо жанагы доставкалар иштебей калып атты. Анан ошол убакытта мындай баягы магазиндер жабылып калды дегенимчи, анто бир эле нерсе калды, баягы онлайн иштегендер өздөрү баягы рынокту же өздөрүнүн иштерман кызматкерлерин кармап кала алышты да. Анан бизде ушул партнерлорубуз менен ошол Soros Кыргызстан фонду менен бирде ой жаралган. Биз ушул аймактардагы өзүнүн өндүргөн товарларын сатып алып аткан ишкерлерге ушул онлайн рынокко чыгууга жардам берели деп. Онлайн рынок бул чоң океан да, мисалы ошол биздин жанымызда океан жок, бирок ошо онлайн сатуулар дүйнө жүзүнө чыга алабыз да. Анан ошондо биз Табышкер деген долбоор баштаганбыз. Анан Кыргызстан аймагында ошондой ишкерлерди окутуп онлайн сатууга үйрөткөнбүз. Анан жыйынтыгында биз ушул келип ошол оюбуз, идеябыз чоңоюп отуруп, анан биз жылда чоң жыйынтык боло турчу бул форум кылалы деп, анан дижитал форумун кылып жатабыз. Бул ошол салттуу бизнес менен алектенип, ошол салттуулуктан онлайн жаңы форматтарды кошуп, ошол дижитал чукулдап, ошо өзүнүн продукциясын рынокко чыгарып аткан, кызматын элге сунуштап аткан аймактардагы ишкерлер менен бүгүн азыр IT тармагында абдан алдыга кетип, өзүнүн продукцияларын, IT продукцияларын болобу же болбосо медиа продукцияларын болобу же болбосо кол менен өндүргөн өндүрүшү болобу сатып жаткан ишкерлердин баарын чогултуп форум кылып, ошол биз кайсыл багытта онлайн жана электронный коммерция деп коет, ошол багытта кандай биз багыттарда иш алып барышыбыз керек деген теманы алкагында жана бизге кандай ошол эркиндиктер керек же болбосо кандай мүмкүнчүлүктөр керек деп ошол талкуулайбыз. Анан жыйынтыгында ошол мыкты ишкерлерди, мыкты компанияларды, мыкты ачылыштарды тандап сыйлыктарды тапшырабыз, номинацияларды беребиз. Мыкты дегенде ал өзүнчө бир конкурс болобу? Анан кийин кандай сыйлыктар болот? Ал жерде бизде азыр биздин ошол комиссия бар, ошол ар тармакта абдан чоң ийгилик жараткан адамдар, ошол ишкерлик жагында, IT тармагында, ошол эле ошо ишкерлерди колдогон уюмдар, ошол биз же болбосо ошол эле электрондук коммерция боюнча иштеген адамдар топтоп комиссия түзгөнбүз. Анан ал жерде ошол азыркы убакта бир 11 номинация бар. Ал ошол инвестицияны ким көп тарталды, ошол биз үчүн Кыргызстанда ким ачылыш жасай алды бул жылда, ким мыкты ишкер боло алды IT тармагында, дижитал тармагында, ошол эле убакта биз Табышкер деп атпайбыз, окутуп атабыз, ошолордун арасынан кимиси мыкты бүтүрүүчү боло алды, ошол эле убакта мисалы глобалдуу секиректи ким жазады Кыргызстандын атынан. Ошол ал жерде эми азыр аттарын ал компанияларды айтпай эле коеюн, сыр болуп турсун. Анан ал жерде абдан биз адамдарды жана мыкты компанияларды ошо бүгүн эле акыркы отурум болду биздин комиссияны алар чечишти. Анан ошол иш чарада ошол наамдар, номинациялар тапшыруу болот. Буга чейин ошо бул жыл болгон эмес, ушу бул жылдан баштап биз улантып кийинки жылы дагы буюрса салттуу ишкерлерге дагы багытталат. Биздин каалообуз ошол салттуу баягы ишкерлик менен алектенген адамдар ошол дижитал форматына, онлайн электрондук сатуу тармагына өтсө, ошол жакта кириши тапса деген чоң аракеттерибиз да. А чын чынына келгенде бизде мисалы окуткан Табышкерди бүтүргөн адамдар, ишкерлер мисалы биз жыйынтыгында видеолорду дагы тартып, документальный фильмдер тартып атабыз, абдан сонун ийгиликтерди көрөбүз да. Анткени жөн эле баягы ишканасын эки эселентип кургандар бар, кирешесин 3-4 эселеп пайда тапкандар бар. Анан ошондой ошол мисалдар менен айтып бере аласызбы? Себептен да мисалы кайсы бизнес? Таластай Жанат деген айым, бул өзүнүн магазини болгон экен, алтын зергерлик буюмдарды жасатат экен, алып келип сатат экен. Анан ал ишкер айым мурун баягы магазин менен эле чектелген экен да, анан болсо онлайн сатчу эмес экен. Анан аракет кылып көргөн экен, бирок мүмкүнчүлүгү жетпептир. Азыр болсо ал адам бизге окуп кеткенден кийин өзү ошол онлайн сатууга атайын адис керек экен, smm кызмат керек экен деп анан өзү үйрөнгөндөн бир кызматты алып, азыр кирешеси көбөйүп, азыр жакында видеосу даяр болуп бүттү. Эми өзүнүн ишканасын сатуу борборун эки эсе кылып чоңойтуп салган да. Анан сатуунун баягы жыйынтыктарын көрсөтүп берип атат. Ошол эле убакытта
Жалаватта Айчурок деген кыз өзүнүн колу менен укмуштуу да курчактар жасайт, экологиялык таза. Эми анын курчактары, мындайча айтканда, уникалдуу курчактар да. Ал болсо ошол жасап сатуун жолун билген эмес экен. Анан азыр болсо эң популярдуу курчактарга айланды да, өзүнүн аймагында, Бишкекте, Бишкекке чейин жөнөтүшөт, башка нерселерди кылат. Анан Жалабаттагы эле Жалабат Абдукадыр деген бир жигитибиз бар. Ал жүзүмдү кантип өстүрүш керек экенин мастери да, үйүнүн фермасына кирсең мындай чыккың келбейт. Мен мындай Кыргызстанда ферма көргөн эмесмин. Ал ошонун кызматын эми элдерге үйрөтүп, канча чакан жерде кантип биз жүзүмдү өстүрсөк болот, сатсак болот, аны сапаттуу жайылсак болот деп азыр ошо онун курсун онлайн сатып атат да. А буга чейин ал эч убакыттан ойлонгон эмес да. Ал ошо бизге келгени буйрса ошол Айжанат менен Абдукадыр биздин форумда сүйлөшүп, алар ошо жыйынтыктары жөнүндө. Маселен, кол менен өндүргөндөн тышкары Баткенде Гүлзада Калысова деген эжекебиз бар, илээлекте турат. Анан биз барганда кичинекей базардын ортосунда китеп сатат экен. Анан биз ал эжеге китепти онлайнды кантип сатасы, сатыш керек жолдорун биздин тренерлер үйрөткөн. Анан ал эжебиз мурун WhatsApp менен сатчу экен. Азыр болсо WhatsApp 260га чейин эле группа чектелип калчу экен. Анан биз айтканбыз Telegram'га өтүп көрүңүз десек, ал Лейлекти мектептерин, Баткендин мектептеринин мугалимдерин баардыгын ошо Telegram группага салып чыккан. Азыр болсо товар жетишпей, канча мурун кайсы бир сумманы айтса, азыр болсо айлык обороту миллиондон ашты деп мага бактылуу болуп, аудиолору, укмуш аудиолору келип, анан мен аябай кубанып, биз энергия алабыз да. Ушундай өзгөрүүлөр бар. Анткени онлайн платформалар колдонуу бул кеп жөн гана дүйнөлүк Amazon'до же Viber'ste сатуу эмес, жөн гана WhatsApp'ты кантип эффективдүү пайдаланабыз, кантип биз Telegram'ды эффективдүү пайдаланабыз, кантип биз Instagram'ды эффективдүү пайдаланабыз. Ошол эле убакта сатып алуу инструменттерин кантип колдонобуз? Саттуу жана сатып алуу, мисалы Элсомо деньги деген чыгып атат, эми банк деген чыгып атат. Көбүнчө аймактарда ал нерселер жок кесе экен. Биз ошолорду азыр аймактарга бардыгын мындай көрсөтүп, үйрөтүп жеткирип жатабыз да. Электрондук капчыктар азыр канчалык деңгээлде жеткиликтүү? Азыр жеткиликтүү эле, бирок көбү ошону мындай эффективдүү пайдалануу жолун өздөштүргөн эмес. Биринчи, экинчиден нерсе, мурун бир-эки эле болсо, азыр атаандаштык пайда болуп, азыр аябай жеңилдеп атат. Мисалы, мурун Элсом эле бар болсо, азыр О деньги пайда болду, М-банк пайда болду, Оптиманын мобилдик колдонмосу пайда болду. Абдан кубандырат да. Анан биз эмнеден келип чыккан бул нерсе? Биз досторубуз менен Кочкордо бир магазинге, дүкөнгө барганбыз. Алар Кочкордо Алтын Кол деген уюм ушундай кооз сырдактар жасайт. Бирок коронавирус келгенде туристтерге саткан экен. Туристтер келбей калып, алардын магазини 2 жыл бою жабык турган да. Анан биз барсак, алар эч убакта онлайн сатып көрбөптүр. Инстаграмда баракчабыз мурун болгон, анан ал билбейм, анан ким ачканы. Ушундай да, эч билбейт. Анан ушунчалык сонун продукциялар, кол өнөрчүлүктү баягы ууз энелерибизден, эжелерибизден чыккан буюмдар да. Анан биздин кыздарыбыз бар болчу, алар сатып алабыз деп барды. Бирок сиз билесиз, Бишкекте акчаны нактылай эч ким кармабай калды. Көп кишилер акчаны нактылай кармабайт. Анан барып сатып алалы десе, эч ким нактылай акчасы жок. Анан алар болсо, биз сизге карта менен которолу, же болбосо башка менен Элсом десе, ал билбейм дейт да мисалы. Анан ошондон кийин биз айттык анда сизге ушул маанилүү күндө азыр болсо, ошол биз ал жерден да продукцияларды алып турабыз. Азыр Элсом менен эле которобуз мисалы. Ал такси менен салып жиберет. Салып жибергенден кийин тосуп алабыз, акчасын Элсом менен которуп коебуз. Ошол сыяктуу абдан мындай башталат баары майдадан дейт, байкабайт аны майдадан дейт го, биз майда нерселерди мындай көз жаздын калтырып кете беребиз да. А чын чынына келгенде биздин азыр соода сатыкта алып беришүүдө ошол инструменттер абдан чоң күчтүү ролду ойноп атат да. Табышкерди канча адам бүтүрдү, анан кийин бул диджитал ишкер форумуна кимдер катышат, кимдер катышса болот? Табышкерге 80 адам катышкан. Бул ошол Кыргызстан боюнча 40 адам бул Жалабат Баткен Оштон, 40 адам Ысык Көл, Талас Көл, Чүйдөн. Анын ичинен ошол азыр 40 адамды кайра Бишкекке чогултуп атабыз. Булар ошол эффективдүү биз менен иш алып барып иштешкен, жыйынтык көрсөткөндөр. Анткени арасынан билесиз баягы аягына чыкпагандар бар дегендей, анан ушу чыккандар бар, ошолордун баарына биз азыр мындайча айтканда баарын чогултуп атабыз кайра. Анан форумга алар ошо катышат. Анан форумга болсо эч айырмасы жок, мындай студенттен баштап IT тармагында болобу, бизнесте болобу ийгилик жараткандардын баардыгы топтолуп атат. Бир эле нерсе, тилекке каршы биздин каттообуз бүтүп калды. Анткени абдан көп катталуучу заявка бергендиги үчүн бизде ошол кабыл алуу бүтүп калды. Анан ал буюрса ошол жака
бардык тармактардагы адамдар топтолот. Анан спикерлер бөйүнчө Кыргызстандагы ошол табышкердин бүтүрүүчүлөрдөн баштап, азыр Кыргызстандагы миллиондук стартаптарды жасаган биздин ишкерлер ойлор менен бөлүшөт ошол жакта. Спикерлер деп калдыңар, кимдер болот ал жерде? Ал жерде бизде IT'нин атасы деп аталган Азиза Бакиров болот, креативдүү дүйнөнүн атасы болуп аткан Аманалиев болот. Анан азыр стартаптар боюнча ошол бизде эң атактуу Сырга Тилекова деген, Дина Руслан деген, жаңы эле биздин аста сүйлөп кеткен Жалил Бен деген, булар ошол өздөрүнүн сессиялары болот, бөлүктөрү болот. Анан ошол эле жерде эл аралык эксперттер дагы электронный коммерция, электронный алып сатуу боюнча да эксперттер ошол Кыргызстандагы ошол иликтөөлөрү жөнүндө да сүйлөшөт. Анан ал жерде кошумча ошол кантип биз рынокко чыгабыз, монетизацияга чыгабыз, кантип онлайнда чыгабыз, кантип дүйнөгө чыгабыз деп, керек болсо ал жерде Амазонго кантип сатыш керек, Вайберсе кантип сатыш керек деген сөздөр дагы болот. Эми көп учурда чыгармачылык же болбосо кол өнөрчүлүк, өзүнүн сиз айткандай өз ишин мыкты билген инсандар бир аз уяң болушат. Мен мындай жасайм, мен мындай кыйратып ырдай алам же болбосо мен мындай кооз нерселер бар дегенден билбейм, көрүп, ну мен байкашыма карагандачы чыгынып сөзсүз түрдө жанагы SMM'ди өздөштүрүп же болбосо ошол промоушенду өздөштүрүү абдан оор да. Бул жерде сиздер кандай техникаларды колдонуп адамды өзгөртө аласыздар? Негизи бир аз балким биздин көрөрмандарга сунуш, пикир. Биринчи нерсе бул эмне деген жакшы сөз бар, башка сөз байтал жүргө депчи. Анткени бизге рынок ошол нерсени талап кылып атат да, анткени баардыгы онлайн сатып алгыбыз келет. Мисалы сиз деле мен деле дүкөнгө барбай калдым да, онлайн эле карап эле буйрутма берип коебуз. Ошол сыяктуу биз ошого баратабыз. Биз ошол нерсенин маанилүүлүгүн түшүндүргөнгө аракет кылабыз. Экинчиден, албетте баардык SMM-чи боло албайт, баардыгы интернетти активдүү колдоно албайт. Биз сунуштайбыз башка жардамдардан. Анткени башка мисалы кээ бирөөнүн үй бүлөсүнөн жардам бергендер чыгат. Кээ бирөөлөр болсо, мисалы жанагы Айжанат мисал кылгандай, ошол маанилүүлүгүн түшүнгөндөн кийин өзүнчө кызматкер алып, ошол кызматкер ошол эффективдүү пайдаланып келип аткандыгы тууралуу мындай абдан сонун айтып берет да, дайым өзүчө айтып келет. Анан биз дагы абдан кубанабыз, анткени бул өз эле жасап эмес, мисалы кээ бир бизнестер бар, кирешеси жакшы, аларга башкага да төлөй алат, бирок андан да жакшы болууга мүмкүнчүлүгү бар эле, бирок ошол мүмкүнчүлүктү пайдаланбай аткандарчы. Ал ошо онлайн рынокко чыкканда мисалы Инстаграмдан кээ бир товарларды көрүп калсаң алың эле келе берет да мисалы. Ошондой сыяктуу алар да ошо чыгууга үйрөнүп, мисалы кээ бир дагы Баталаста дагы бир эжекебиз бар. Ал эже болсо ушунчалык сонун жазат да Инстаграмына, ошол өзү да мурун аракет кылган экен, бизге келип кеткенден жазып баштады, ушундай өзүнүн кийимдерди токуйт. Анан ал кийимдери 20 000 өйдө, 30 000, 40 000 кийимдери бар. Ошол жакта ошол жазып атканын жазып, анан өзүнүн кардарларын таап, анан жөнөтүп ушинтип турат да. Эми баардыгы мындайча айтканда баягы майдадан башталат. Биз негизгиси максатыбыз баягы мындай эмес да, башын ачып туруп анан салып албайсың да, мен могу керек депчи. А биз ошонун маанилүүлүгүн, ошонун пайдалуулугун, ошонун келечектүүлүгүн жеткизип бере ала турган болсок, анда демек ал адамдар өздөрү ошол нерсеге кызыгат жана аракет кылат деп изденет да. А ал адамдардын кызыгы жок болсо, ал адамдардын аракети жок болсо, ал адамдардын изденүүсү жок болсо, анда ага 1000 жолу окутсаң дагы ал адамдар мындайча айтканда алдыга жылбайт да. Анан жана 80'ден 40'ка түштү дегенде эле маселе ошондо. Анткени биз 80 адам тандап алсак баардыгы ийгиликтүү болуп кетет деген нерседен биз алыспыз да. Анткени ар бирөөндө ар кандай ситуацияда. Ошон үчүн колдон келишинче, мисалы биз башында айтканбыз, 80 адамдан 10 адам ийгилик жарата алса, 5 адам жок дегенде ийгилик жарата алса, демек бул биздин кылып аткан ишибиздин чоң жыйынтыгы депчи. А чынчынына келгенде биз андан да көбүрөөк мындай айтканда жемиштерин көрүп атабыз да. Демек жанагындай эле өзүн өзү өзү менен күрөшүп өзүн жеңе алган инсандар гана жыйынтык жасай алат экен. Бирок чыгынбагандар чыгынбай кала берет экен тилекке каршы. Себеп дегенде жакшы, ну азыр заман ушундай да, жакшы балким комузду жакшы жасаган инсан болсо, жакшы жасаганды эч ким билбесе калып кете берет да тилекке каршы. Ооба, бирок
Башка да чечүү жолдору бар, бизде көргөндөрүбүз бар. Мисалы, Нукура деген да бир Instagram баракчада бар, ошо эми ишырдак сатат. Анан ал жакта болсо, мисалы, башка айымдар жазашат, анан алар баарды улуу муундар, Instagram'ды деле колдонушпайт, бирок алардын башын бириктирген бир жаш кыз да. Ошол ал болсо эми баарын бириктирип алып, анан алардын продукциясын, сырдактарын, буюмдарын рекламалап, анан сатууга чыгарат. Анан алар болсо абдан аз мында оборот алып, иштеп атышат да. Кени ал кандай десем бир ортолук келишимди табышкан да. Ушундай деле жолдор бар. Биз деле ушу айтабыз, сиздер ушундай таап алсаңар болот, ушулардан менен сүйлөшсөңөр болот депчи. Анан ушинтип бири бирин табышкандар да бар. Чоң рахмат. Анда кыскача жарнамалык түрмөктөн кийин программабызды улантабыз. Эч кайда алыстамаңыздар. Кечтин кезекчиси Урмат Борченов. Программабызды улантабыз. Бизде мейманда баштан башта жарандык кыймылынын лидери жана ошондой эле Digital Ишкер форумунун уюштуруучусу Улан Үсөйүн дагы берет. Салам алейкум. Биз жогоруда онлайн, сиздер көрүп онлайн тууралуу көп кылдыңыздар. Эми онлайндын чындап эле ошончолук мүмкүнчүлүгү барбы? Балким онлайнсыз деле иш кылса болбойбу? Албетте онлайнсыз да иш кылса болот. Анткени дайым бул салттуу деп атпайсызбы? Баягы мурун кандай болсо ошондой эле иштей берген иштер бар, бизнестер бар мисалы. Ал ансыз болбойт да, баарды онлайн өтүп кете албайт. Бирок замандын талабы экен. Азыр баардыгыбыз мындай онлайндашып кеттик да, бүт баарыбыз. Анан ошол жерде эң маанилүү нерсе ошол онлайн сатып алуулар көп болуп атат, бирок Кыргызстандагы көп ишкерлер, көп компаниялар ошол онлайнга чыгып өздөрүнүн кызматтарын, өздөрүнүн продукцияларын, өздөрүн мээнеттерин сунуштай албай жатат да. Анан себеби бизде мындай ойлогонбуз да, биз мурункудай эле биз магазинибизди иштете берсек эле биз акча таба беребиз дегендер болгон. Биз мурункудай эле өзүбүз баягы эскичесине эле иштей берсек жашообуз жүрө берет дегендер болгон. Бирок тилекке каршы мына коронавирус аябай көрсөтүп койду. Кимдин, жана дагы бир жолу айтам, кимдин ким кайсы ишкер жана кайсы компания онлайн рынокко тууралуу онлайн сатууга же онлайн форматка өткөндөн баштап алар ошол өзүнүн соодасын, өзүнүн бизнесин, өзүнүн кардарларын жана өзүнүн кызматкерлерин кармап кала алды да. Анткени кайсы бир деңгээлде алардын иши токтогон жок. А вот магазиндерде жанагы бүт бир гана магазинде же болбосо өзүнүн баягы дайым салттуу бизнесин көзүн карап жүргөндөрдүн бизнестер көбү жабылып токтоп калды да. Ошол сыңарындай эле заман дагы азыр абдан ылдам өнүгүп атат. Мен мисалга кийимдеримди айтсам, баардыгын мен онлайн эле заказ кылам. Онлайн буйрутма берем. Мисалы Бишкек паркка же болбосо Сумга же болбосо башка чоң соода борборлоруна барып мен тандап убактымды кетиргенден көрө мен азыр абдан ыңгайлуу 1-2 сайтка ишенем, аларга ишеним артам жана алар аркылуу гана буйрутма берем. И менин убактым кетпейт, менин нервим кетпейт, менин болсо мындай чарчап физикалык чарчоом болбойт дегендей ушул жөн гана жумушта отуруп гана мен буйрутма бере алам да. Ошол эле убакта ал эле эмес. Мисалы эт алып келип атабыз да, мисалы мен өзүм эт алып келип, эмне кылышат? Мен интернетке жазам, ватсапка мага жазып коюшат, анан анын баардыгын анан мен адрес даректерине ватсаптан эле алып туруп эле ал адамдар көргөн эмесмин, мени да көрүшпөйт, анан жеткирип беребиз. Бул деген нерсе эмне? Бул биз этти дагы базарлардан албай калды деген нерсе да. Азыр жакынкы убакта картошканы дагы, сависти дагы, чеснокту дагы биз базарлардан албай калабыз. Анткени биз тааныштарыбыз аркылуу же болбосо кызматтар аркылуу гана алып калабыз да. Тандоо. Мисалы онлайн деп атабыз. Кече дагы бренд чыкты, атын атай берсем болот да. Мисалы бир стартап, Алакел деген стартап чыкты да. Мисалы Алакел деген стартап кандай? Магазинге баруунун кажети жок. Алар телефонду ачасың, киресиң, сен кичинекей сок болсо да 200 сомдон өйдө заказ бере турган болсоң, мурунку тамак заказ кылгандай эле, буйрутма бергендей эле сен Алакелге жазасың, мага бир сок керек, мага бир нан керек, мага бир чай керек деп. Алар 15 мүнөттүн 30 мүнөткө чейинки аралыкта жеткизип берет. А мурункудай сен ай барып кел, сен барып кел, мен барып келем деген нерсе, түйшүктөр жоголуп кетти да. Азыр баардык онлайн. Демек ошол эл магазинге баргандан жалкоолук кылып атса, алар эч убакта кийим же болбосо продукт же башка кызматтарды өзү офлайн алгандан дагы
артқа қайтады да. Ошон үчүн биз бардык нерсени онлайн сунуштаганга дагы жеңилдеткенге биз көнүшүбүз керек да. Үйрөнүшүбүз керек. Мисалы жана эт маселесин айтпадым. Биз абдан жеңилдетебиз да. Мисалы этти ойлошот да, наличие акча деп коет го, акчага эле беребиз кеш депчи. Биз болсо айтабыз, каалаган сизге ыңгайлуу шартта которсоңуз болот да. Кээ бирөө Америкадан бизге акча которот дагы, атенебизге берип кой дейт. Мен биз апарып берип коебуз, бизге паспортубузга которуп коет, ушул сыяктуу. Биз ошол нерселерге ыңгайланышыбыз керек да. А бизге көбүрөөк этти мисалы кыргызстандыктар 10 килограммдан заказ буйрутма берсе, Америкада турган кыргыздар, Европада турган кыргыздар атенесине бир топоз, жарым топоз деген сыяктуу буйрутма берет да. Алар бизге киреше беле. Деген нерсени айтып аткан нерсе, биз бардык нерсени онлайндаштыруу десе эле ар бирөө предложение сайт жасоодо эмес. Сен колуңдагы бар мүмкүнчүлүктү пайдалану. Ал сен азыр Инстаграмга киресиң, сен ал Фейсбукка киресиң, сен WhatsAppка киресиң, сен Телеграмга киресиң. Ошол мүмкүнчүлүктөрдү пайдалануу менен сенин ишиңди, сенин ишмердигиңдин мындай мүмкүнчүлүгүн кеңейтүү жана акча алып келүүлүгүн жогорулатуу да. Ошол нерсени биз жеткизген аракет кылабыз. Бул абдан маанилүү. Анткени биз барабар ошол жака барабыз. Мисалы алыс кетпейли. Европа, Америка дебейли, Казакстанда. Каспийде, мен Казакстанда барып келип калам, анан Каспий деген бар, эч ким акча көтөрбөйт. Бардык кичинекей күркөдөн баштап чоң супермаркет, чоң мамлекет кызмат болобу же чоң машина сатып алам дейсиңби, сен жөн гана телефондун камерасында QR-код менен төлөйсүң. Мисалы, эч нерсенин кереги жок, акча алып жүрүүнүн кереги жок, кошелектин кереги жок, болгону телефонуң болуш керек. Алар айтып калыптыр, азыр телефонуң жок талаада каласың, акча саны эч ким салбайт, акча алып жүрбөйт эч ким. Бул деген нерсе абдан эффективдүү да. Ошол сыяктуу биз баардыгыбыз ошол жака барабыз. Анткени электронду ошолсо кеп электронду десе эле баягы продукцияны онлайн сатуу эмес, ошо сатып алуучулардын мындай шартын ойлошубуз керек да. Анткени биз үчүн клиент эң маанилүү да. А клиенттин шартын биз ойлонушубуз керек. Ошон үчүн финтех деп коет, жана онлайн кошелектор, банктар ошол эле шарттарды биз түшүшүбүз керек да. Мисалы айылдагы же шырдагын сатып атса дагы айтыш керек, бул шырдакты аласыз, кайсыл кошелек менен которсоңуз да болот, бул менен бул тең номерге бул кошелекке которсоңуз болот, оптимага, демирбанкка же болбосо АКБга же РСКга которсоңуз болот деп баардык кызматты сунуштаганды үйрөнүшүбүз керек да. Анткени кардарга оңойно болуш керек, биз ага тоскоолдук жаратпашыбыз керек, ал үйүнөн чыкпаш керек. Биздин товар сатып ал үйүнөн чыккысы келбейт. А качан бир маселе пайда болуп баштаганда үйдөн чыккысы, бул алгысы келбейт деген нерсе да. А биз аны ала тургандай шарт түзүүбүз керек да. Ошонун баардыгы бул дижитал, бул онлайн, ошонун баардыгы жанагындай жаңы формат да. Эми онлайн азыр заман ошого жараша, анан кийин эгерде аны колдонбогон болсоң, демек мындай азыркы учурда телефонду колдонбогон, интернетти колдонбогон дегенге эле барабар болот беле. Анын үстүнө дагы мисалы үчүн мен биз жакта кулпунай көп сатылат да. Жеринен алсаң 100 сом, бияка келгиче 200 сом болуп калат. Бирок ошол эле адам мисалы үчүн кулпунай өндүргөн инсан интернет аркылуу сата турган болсо, ортомчуларсыз кардарга да жеңил, и өндүрүшчүгө дагы жеңил боло тургандай болот да. Себеби мисалы үчүн сиз эт сата турган атайын бир склад же болбосо дагы бир башка бир жайды ижарага албайсыңар, аякта убакыт коротпойсуңар, же болбосо бир кызматкерди жалдабайсыңар, айлык төлөп бербейсиңер. Демек кандай баа болсо ошондой баа менен келет. Болгону эми логистика үчүн кошулабы? Бул эми мисалы ошол орто баа эмнеге көбөйөт? Биз айтат эл жаман көрөт, алып сатарлар көбөйтөт деп жаман көрөт да. Алып сатарлар деле ошол кызматты көрсөткөн үчүн акчасын, акысын алыш керек да. А качан онлайн болгондо бул алып сатарлар кыскарат көбүрөөк убакытта. Баягы түзмө түз сиз айткандай, анан баягы арзан, аябай арзандап кетпесе дагы бир 30-40% арзандайт. Үчүнчү нерсе, бул абдан чоң ишенимди пайда кылат. Себеби сен түз ошол өндүрүүчүдөн сатып аласың да. Мисалы сиз кулпунайды сатып атсаңыз, сизге ишенгеним үчүн мен алам да мисалы. А сиз дагы мен ишеним алып аткандыгымды билесиз дагы, сиз да ишенимдүү товар жөнөткөнгө аракет кылсаң. Анткени сиз мен менен дайым алып мага дайым саткыңыз келет. Ошондо бул сапатташтырылат да. А качан ортодо аларман алып сатар болсо, ал болсо эптеп сатса болду, алат сатат, алат сатат. Алар жашоо ошо менен. А сен өндүрүүчү болсоң, сөзсүз түрдө сен кардарың нааразы болушун каалабайсың. Ошон үчүн сен сапаттуу продукцияны берип баштайсың. Ошол эле убакта онлайн, унутпайсызбы?
сиз ошол нерсени жасып баштасаңыз, мына мен кулпунай 1 гектарым бар, а мен мында сатып алсаңар, мен мында шаарга кечинде келгенде жеткизип берем, мисалы күн тууда сатат, бул ысык атадагылар сатат, кечинде келсеңер жеткизип берем деп кечинде үйлөрүнө таратып кызмат көрсөтсө болот, бирок аны көп кылбайт, андан көрө арзан сатып ийсек жакшы болот дейт. Себеп дегенде клиент жок экен билишет, а клиент кардар жок экен, кардарды кантип пайда кылат? Онлайн жазып, ошол үйрөтүп, көндүрүп, мисалы Россияда бир пример бар да, бир айылды кең алыска айылды ушундай бир кыз абдан брендке айланып койду. Азыр чоң складтарын курушту, вареньялар жасашат, продукция өндүрүшөт. Айылда кемпирлер эң чоң бизнесмендерге айланып кетишти да. Муну мен абдан таң калгам да, ошол программа мага абдан жаккан бир жаш кыздын окуясы да. Ошол сыяктуу сиз мисалы кулпунай өндүрсөңүз, айтсаңыз болот. Силер сатып алсаңар болот менден. 100-200 сыяк базардан 200 сомго сатып алат экенсиңер. Менден 150 сомго сатып алсаңар болот, доставкам бар, акчаны бияка которуп койсоңор болот, мен жеткизип бергенден кийин которуп алат. Биз дайым ушундай кылабыз мисалы. Жеткизип беребиз, колуна товар тийгенден кийин акчаны төлөйт. Ага чейин эч нерсе бербейт. Эми экинчи нерсе, азыр болсо дүйнөдө эмне өнүгүп атат? Мен Японияда ошол билим алып келген, билим алып атканда ошол нерсени көргөм. Сен ал жака барып, бул Японияда эмес, бул Германияда, Европа, Америкада баарында колдонулат. Сен ал жерде барып кулпунай тергениң үчүн акча төлөйсүң. Аны тергениңди сатып алганың үчүн акча төлөйсүң да. Анткени дүйнөдө эл ушундай, мисалы биздин сиздин балаңыз кулпунай кандай өсөрүн билбейт мисалы. Ай шаарда жашаса. Аларга кызык, ошону барып терип, ошол бир күндү ошол кулпунай талаасында терип, анан тергенден кийин өзүнө керектүүсүн гана сатып алып кеткен. Ал жерге терүү үчүн киришине 100 сом, 200 сом төлөйт тергенге, тергенге. И кошумча ал сатып алып кетем десе 10 кг ала, 10 кг төлөйт. 5 килограммга ала, 5 килограммга төлөйт да. Бул ошол сыяктуу жана балыкка деле ушундай болуп калган да. Сен балыкты бекер кармайсың, бирок кармаган балыгыңа кирип бараткан акча төлөйсүң, анан балык кармайсың эмгеги менен, бирок ошол балыктын килограммын кайра төлөйсүң да. Ушул сыяктуу кулпунайга болобу, картошкага болобу, сабизге болобу, дүйнө ушуга барып атат да. А мунун баардык кызматтын баары кантип сатылат? Бул онлайн сатылат. Анткени эл сени бир жолу биринчи жолу көрүшүн жок дегенде интернеттен, инстаграмдан, фейсбуктан же болбосо башка рекламалардан көрүш керек да. Демек товардын дагы ассортименти кеңейтсе болот экен да. Ассортименти кеңейет, сапатташасың, ишеним табасың, адам кардар табасың, анан сен акчаңды кирешеңди эң негизи көбөйтөсүң да. А биздин максат эмне? Качан акча көбөйөт? Качан сенин кардарың болсо көбөйөт да? Качан кардарыңа, качан көбөйөт кардарыңа сен сапаттуу продукция бергенде? Бул баардыгына бири бирине мындай карым катнаштуу нерсе да, бир эле тарабын бөлүп айта албайбыз да. Ошон үчүн биз иштей турган болсо баардык жагын бирдей өнүктүрүшүбүз керек да. Анан онлайн десе эле баардыгы эле предложение айтып атпайм, баардыгы эле предложение жасап, баардыгы эле интернеттен чыкпай калыш керек эмес. Вот ошол мүмкүнчүлүктөрдү биз жакшы жагына пайдаланганды үйрөнүшүбүз керек да. Тейлөө жагын жакшыртышыбыз керек экен да. Демек экономика деген качан өнүгөт? Качан ар кандай операциялар көп болгондо, улам түрдүү э. Браво. Абдан сонун пландарыңыздар, сонун иштериңиздер бар экен. Качан орун алат? Форум 4 декабрда болот, Новотелде болот. Ал жакта ошол бир күндүк, толук бир күндүк иш чара болот. Аябай сонун болот деп күтүп атат. Анткени чын чынына келгенде буга чейин ар бир спикер ар кайсы аянтчыларда сүйлөп жүргөн, бирок биринчи жолу ошо баардык ушундай ар тармактуу спикерлерди, ишкерлерди, адистерди топтоп атабыз. Анан ал жерде ошол деги эле ошол дижитал багытындагы чоң ойлор козголот. Ал жерде ошол парк высокий технологий боюнча, парк креативный индустрия боюнча, ошол эле убакта негизи эле креатив жана ошол дижитал, онлайн, электронный коммерция деген нерселердин баары ошол жерде айтылат. Бул бир эле IT тармагына багытталбайт. Анан элдер ойлошот көп эле IT депчи, жок. Бул ошол жөнөкөй салттуу деле ишкерлер кантип ийгиликке жетип атат, онлайн сатып атат, кантип дүйнөгө чыгып атат. Жана айтып бардым, Amazon, башка Viber, ошолордун баардыгы жөнүндө ошол жерде сөз болот да. Кыргыз Байса деген ар кандай эме лакаптар бар эмеспи эле? Эми Кыргыз Байса эмне кылыш керек? Акчасын кайсы жерге салыш керек? Сизден кеңеш болсо. Мен ойлойм, Кыргыз Байса азыр ойлоп атам. Бизде азыр мен жолдой Кара Балтага барып келдим кечээ күнү эле. Жолдой бир гана тойканалар бар экен да. Мен бир аз капалангандай болдум, себеби биздин жашообуздун, кыргыздын жашоосунун мааниси эң чокуда той туруп калдыбы депчи. Ооба, кыргыз качан мындай айтканда өзүнүн эмгеги менен байыйт? Качан ал адамдын билими,
ақылесі дүйіне тарымы кенен болғанды да. Ошол адамдар байынды дейлі, да, мысалы, көрі. Азыр қуақты азыр заманда, көйінші мұрын болса, ба, ұрдым, соқтым, алдым, жұттым дегендер болу тұрған болса, азырқы заманда бізден мұында абдан мейсін іштеткен, өзінің интеллектуалын сатқаны адамдар қана азыр кірешелі олып баштады. Бұл IT тармағында, жаңы форматтарда, жаңы ішкерлікте, өндіріштерді. Ошол сияқты, ошондай адамдар болса, алар білетті, неге құрытыш керек екен, бұл бірінші. Неге құрытып атышады деп, мен айтылатылым, алар көйінші инвестицияны балдарын біліміне салады. Ең чоң нәрсе, алар еш уақытта тойға салбайды, алар еш уақытта квартираларға салбайды, алар еш уақытта қымбат машиналарға салбайды, алар ошол тапқан ақшасын балдарын біліміне салады. Мен бір нәрсе деген адамдарды білем, өздерінің квартиралары жоқ, чоң-чоң машинлары жоқ, бірақ бизнестері бұлардығы жайына 20-30 мың доллар алып келе тұрған бизнестерін білем, да? Бірақ алар ошол ақшаны алып тұрып балдарының оқысына салатын. Ең қымбат деген мектептерге басқа нәрсе. Бұл біріншісі. Екіншісі, мен қалай тілем, егер ақшасы көп алып тапырса, андан да ашыпса. Ашыпса, андан да ашпай, баласы жоқ болса, бәлкім үйбілесі жоқ болса деген саяхатқа жұмсаса, дүйіне тануға, дүйіне қыдыруға жұмсаса деп ойлаймын да. Өйткені біз дүйіненен ершарқақ өсішіміз керек. Дүйіне бізден абдан алдыға озып кетті. Біз ошол жетіш үшін біз сөз түрде аларды қыдырышымыз керек, көрішіміз керек, тәжірибесін біз жақсы жағын өзімізге алышымыз керек. Бұл абдан маңызды нәрсе. Дағы? Дағы ақшасы аябай көп болып баратса. Жоқ, ақшасын көбейтіш үшін қайсыға? Иә, шынында мындай да, шынында айтады баяғы. Ақша еш уақытта ашық болмайды, анан ақша еш уақытта көп болмайды. Ақша ішкерлерге дайым жетіспейді. Ішкерлер дайым қарыздары. Мен өзім башыман өзім білемін аз, мысалы, бір іштен екі ішке мен қарыздан қарызға іш бастаймын, деп іш қылам, мысалы, бизнестерді қылудачы. Алынан ойлашот баяғы бір екі ішім көріп ақша келеді деп, шынында абдан ішкерлердің ақшасы жоқ та, дайым қарыз. Баяғы ішің жақсы жүріп атса, мен ойлаймын, мындай көп адамдарды мен мындай нәрсе бар да, бір нәрсені бастап панам бар, пикке шығады. Ана пикке шыққаннан кейін, а, болды ұш ойды мен қалып кетем, байып кетем деп ойлашады, бірақ чын-чынына келгенде атандаштар сөзсіз түрде игілікті бизнестің атандаштар пайда болады да. Атандаштар бардығын сүріп шығарып қойышы мүмкін да. Ошон үшін біз ізденгенді ұмытпашымыз керек та, дайым алдыға ұмтылышу керек. Ошоның біреусі ошол біздің аймағымызда, регионда деп айыл аймақтарда бизнесибиз қайсы бір деңгээлде болсо, атандаштардан артыкчылык боло турган нерсебиз бул онлайн сатууга, электрондук коммерцияга, ошол дүйнөгө онлайн форматта таанылууга жетишибиз бул артыкчылык жаратат. Артыкчылык берет жана биз атандаштарга караганда кайсы канча бир тепкичтей сөздөрдө өйдөрөп турабыз. Ошон үчүн мен ойлойм, сен мүмкүнчүлүгү кеңейип атса, биз ошол жаңы шартта, жаңы мүмкүнчүлүктө жана жаңы деңгээлде биз өнүктүргөндү, ишибизди жүгүрткөндү ойлонуп изденишибиз керек да. Качан ишкердин иши бүтөт, ал качан ойлонгонду токтоткондо да. Анан көбү ошол өкүнүчтүү нерсе пикке жеткенден кийин, биз акчалуу болгондон кийин көбүн мындай эс алуунун ашыкча эс алууга, башка нерселерге, жаман жакшы нерселерге коротуп баштап, анан ошол пигинен жоголуп кеткен ишкерлер көп да. А чын-чынына келгенде бизде габитус деп коет, мындай чек бар да. Чек бар, биз ойлойбуз, биз Кыргызстандын гана деңгээлинде бизнес кылабыз депчи, бирок бир ушунчалык мындай сыймыктана турган нерселер бар мындай э. Ишкерлик боюнча ошол эле Папа Джонс деп компания бар э, Данияр Моңолбаев, ал Казакстандын рыногунда эң чоң Папа Джонс компания ошол Казакстандын рыногунда кыргыз балдары да, мисалы. Ошол кыргыздар чыккан. Ошол эле убакытта Додо Пицца, Эсен Жуманов, ал Вьетнамга барып азыр өзүнүн кафери, эки ресторан ачты да. Анан ошол эле убакытта IT тармагында э, дүйнөлүк ошо рынактарды азыр багындырып атышат, мисалы Дин Урслан дегендейчи. Биз ойлонушубуз керек да, биздин бизнес Кыргызстанда бүтпөш керек да. А Куликовский, мисалы, Куликовский Казакстанда бизге караганда абдан популярдуу, мисалы. Ал бул Кыргызстандын өндүрүш продукциясы. Ошол сыяктуу биз ойлонушубуз керек. Биз акча таап баштадык, демек бул Кыргызстанда эле же бул акча менен чек эмес, биз башка дүйнөгө чыгышыбыз керек, башка рынокко чыгышыбыз керек. Биз мындан дагы мүмкүнчүлүгүбүз келген, биз мындан да күчтүү боло алабыз деп биздин ой жүгүртүүбүз ошол жакта болуш керек да. Мисалы креатив тармагында жана Дибиллионс деп YouTube канал Орто Азиядагы биринчи СНГда болуп атат окшойт да. Же Орто Азияда СНГда деп СНГда. Мисалы ошол биринчи бриллиант басты. Биринчи бриллиант, бриллиантовый кнопка алышты. Бул деген нерсе эмне? Бизди башка бирөөлөргө чоң мотивация пайда болду, а биз да кыла алабыз. Ошол сыяктуу биздин кала турган мүмкүнчүлүктөрүбүз, биздин кала турган иштерибиз, биздин кала турган жетишкендиктерибиз, биздин кала турган ийгиликтерибиз абдан көп жана алдыда да. Биз ошого коркпой, анан өзүбүз чектебей, анан өзүбүздү баягы бир казыкка
кадавай биз алдыга умтулушубуз керек да, жылышыбыз керек. Ошондо бизде Кыргызстанда чоң өзгөрүүлөр болот. Анан биз азыр экономикалык, социалдык кризистер көрүп атабыз. Аны бир эле куткара турган нерсе бул биздин билим алуубуз, ишкерлик менен алектенүүбүз, анан Кыргызстанга көп акча салык алып келүүбүз да. Салык значит бул продукцияңа жана сени саткан товарыңа, кыскасы Кыргызстанда ошентип гана байыталыз да. Абдан жакшы ойлоруңуз менен бөлүшкөн үчүн чоң рахмат. Улан себебин болду. Мен өзүмө кандайдыр бир жыйынтыктар жасап койдум. Дүйнө бул глобалдуу жана берекелүү айыл. Мүмкүнчүлүктөр чексиз. Ал мүмкүнчүлүктөрдү сөзсүз колдонушубуз керек экен. Баштан башта жарандык кыймылдын лидери жана ошондой эле диджитал ишкер форумунун уюштуруучусу Улан Үсөйүнгө ыраазычылык билдиребиз жана форум ийгиликтүү өтсүн. Кыскача сюжеттен кийин биздин программабыз уланат. Эч кайда алыстабаңыздар. Кечтин кезекчиси Урмат Борченов. Программабызды улантабыз. Бизде болсо Кембридж университетинин коуч адиси, финансист жана Лондон бизнес мектебинин бүтүрүүчүсү Турсун Айтбаева мейманда. Биз азыр маегибизде орус тилинде улантабыз. Жана ошондой эле Asset and Wealth Management Европалык компаниясынын активдерди жана байлыктарды башкаруу топ менеджери Турсун Айтбаева. Очень рады вашему визиту в нашу студию. Добро пожаловать. Спасибо, спасибо, что пригласили. Турсун является также коучем многих миллиардеров в Люксембурге. Миллиардеров. Можно вот, так сказать. Можно так сказать. Да. Вот давайте поговорим о деньгах. Очень много есть в интернете всякие видео, целая, наверное, даже план-программа, как достичь успеха, но они не всегда эффективны. И они не всегда всем подходят. Почему? Вы очень правильно заметили, что очень много информации. Мне кажется, мы сейчас живем в таком времени, где переизбыток информации. И миллионы людей читают все эти книги, смотрят все эти видео. И из миллиона человек, если у двух что-то получается, то это прекрасный результат. Ко мне очень часто обращаются именно с запросом по увеличению дохода. Тема денег интересна всем. С миллионерами, миллиардерами, тем, у кого их нету. И давайте начнем с ошибок. То есть мне, как коучу, когда приходит первый раз, для меня моя первая задача посмотреть, а на самом деле человеку это нужно или нет, или может он сам себя обманывает. Есть, я бы сказала, четыре категории людей, которым на самом деле деньги не нужны, хотя они могут так и думать. И это на самом деле очень странно, и для них страшно признать эту правду. И в данном вопросе главное увидеть реальность, то есть моя задача – это показать реальность человеку. Вот первая категория людей, я бы сказала, это те, наверное, каждый из вас знает такого человека, который все время на все жалуется. Начальник плохой, государство плохое, а там жена меня не понимает, муж не поддержит и так далее. Я рос в бедной семье, у нас не было возможностей. Вот, и таким людям деньги на самом деле не нужны. Для них самое главное, чтобы их кто-то пожалел, чтобы они получили свою порцию внимания. Они могут говорить, что им деньги нужны, но если бы это было бы на самом деле, они, наверное, давно уже что-то с этим сделали. Вот, вторая категория людей – это те, которые героически все время что-то с надрывом делают. Наверное, таких людей очень часто вы видите. Вот я замечаю, зайдешь в какое-то кафе, и кто-то будет очень громко разговаривать по телефону и решать какие-то мировые проблемы, такого мирового масштаба. Для них самое главное – это показать свой героизм, чтобы кто-то их похвалил. И такие люди, как правило, свои ресурсы, а время – это тоже ресурс, они сливают на других людей. И в своей жизни у них нет результатов, и не будет. И главное для таких людей – признать, что я ничего не делаю, потому что мне ничего не надо, и на самом деле это признать больно и страшно. Больно, потому что я все это время жил, там мне, допустим, 40 лет, и оказалось, что к 40 годам у меня ничего нет, потому что я сам в этом виноват. Вот. Третья категория людей – это они обычно говорят, вот, ей повезло, мне не повезло. Семья отнимает много времени. То есть, если вы проследите за их речью, а я могу по двум предложениям сказать, как человек вообще думает, там все время кто-то что-то делает вокруг них, воздействует на них. Но сами они как бы ни при чем. Так
получилось. И они очень часто используют глаголы, которые заканчиваются на «ся». Так делается, получается, а я старался, они скажут. Вот. И даже если вы им скажете, вот, ну там, у меня плохой начальник, они вам скажут. И вот такой, ну, найди себе другую работу. Они скажут, да, но. И вот это выражение «да, но», оно вот практически всегда с ними, то есть они на любое ваше какое-то выражение найдут какое-то опровержение, почему это их заранее не получится. То есть у них это такой способ мышления, и здесь опять-таки очень важно заметить, что ответственность за свою жизнь несете вы сами. И это не так, что с вами что-то в жизни получается. Ну, например, когда мне говорят, семья отнимает много времени, поэтому я не могу, ну и там продолжение, да. И я обычно прошу перефразировать это, и получается, что я отдаю все свое время семье, поэтому сливаю себя. И когда человек сам это переформулирует, тогда он понимает ответственность свою личную, и с этим можно уже что-то делать. То есть либо человек признает, да, у меня такая жизнь, и на самом деле мне, оказывается, деньги не нужны, либо, ой, оказывается, вот до этого момента у меня такая жизнь, потому что я сам каждый день ее такую выбираю. Из этой точки уже можно сделать другой выбор. Сказать, о, круто, но если я сам к этому пришел, значит, я могу что-то изменить и прийти там к другому варианту своей жизни. И последняя категория людей – это те, которые все время заняты, которые вот свободного времени нет. Они скажут, о, я там хочу в тренажерную пойти. Говорят, ну иди запишись. Они скажут, ой, времени нет, я целый день работаю. Ой, времени нет, то времени нет, все, вот. И мне всегда хочется им сказать, а я им говорю, что вот у Барака Обамы тоже 24 часа в сутки. Вот у него и на спорт хватает, он там страну управляет, а все делает. Как бы у всех 24 часа в сутки, да. И, как правило, вот эта вот суперзанятость – это аутоагрессия, мы ее называем. То есть человек, который не выливает свою злость на кого-то снаружи, он ее всю внутрь направляет. И вот эта постоянная самозанятость – это признак того, что есть какие-то другие проблемы в другой сфере, и это в 99% случаев личная жизнь. И вот эта бешеная занятость – это способ не обращать внимания на реальную проблему. И таким людям обычно надо сначала реальную проблему решить, и проблема с деньгами, она приходит потом. Вот вы перечислили 4 категории людей. Они безнадежные или с этим можно поработать, чтобы они, ну, перешли, ну, в другую категорию, которая, ну, добивается успеха? Или... Мы верим в то, что в каждом человеке есть бесконечный потенциал, есть базовое убеждение такое, да, что каждый человек стремится к чему-то положительному в любом случае. И он для себя самый лучший друг. Но, к сожалению, опять-таки, это способ мышления, и в нашей культуре не принято хвалить не то что себя, даже другого. Вообще в системе воспитания там... Ну, там, не дай бог, там, перехвалишь кого-то, да, там, зазнается или еще что-то. Ну, так получается в итоге. Вот. И тут вы любую книжку по мотивации откройте, и она, любая книжка, начинается «Полюби себя», да, и все спрашивают, а как это делать? Это как в анекдоте, знаете, родители уезжают в отпуск и говорят, Вовочка, мы тебе купили весь холодильник, забили продуктами, вот, приготовь себе, не будь голодным. Они через неделю приезжают и говорят, ну ты что-нибудь приготовил? Он такой, нет. Почему? Он говорит, да я открыл книжку с рецептами. Там каждый рецепт начинается с фразы «возьми чистую тарелку», а дома чистых тарелок не было. Вот так и люди не знают. Вот везде начни с «полюби себя», но они не знают, как конкретно вообще это, что такое «полюби себя». И «полюби себя» – это означает, что поменять своего внутреннего критикующего родителя на принимающего родителя. Ну, например, вы там купили новый iPhone, допустим, да, 13-й, взяли его в первый же день, уронили, разбили стекло. И вместо того, чтобы сказать, ой, я растяпа, ой, я такой-сякой, вместо того, чтобы ставить себе диагнозы, да, какие-то клички придумать, ну, сказать себе, ну, это случается, это всего лишь телефон, его можно отремонтировать. Вот с таких базовых вещей начинается. То есть нужно перебороть себя. Не надо бороться, а как бы вот это вот перебороть означает, что вы с кем-то уже боретесь,
это уже какой-то конфликт, а с собой нужно только дружить и принимать себя. Ну, сказать, ну вот опоздал я, допустим, на работу, ну не знаю. Вы уже видите, что опаздываете, и сказать себе, ну все опаздывают, ну бывает там, я извинюсь, или я что-то сделаю. Или какой-то проект вы там запускаете, и он получился не такой удачный, как вы хотели бы сказать. Но зато я его вообще начала. То есть какую-то благодарность самому себе говорить. И именно хвалить себя за какие-то маленькие шаги. То есть не нужно что-то такое грандиозное делать для того, чтобы найти причину себя похвалить. А теперь давайте поговорим про цели. Потому что многие говорят, чтобы достичь успеха, нужно добиваться цели. А как правильно ставить цели, чтобы она работала и чтобы она была, ну, досягаемой, чтобы она была, ну, ощущаемой? А ну, наверное, про систему SMART можно прочитать в Google. То есть цели, они должны быть, ну, базовые, да, технические данные, они должны быть специфические, SMART. Измеримые, достижимые. Да, да, да. Реалистичные и привязанные к какому-то времени. Но помимо всего этого, это то, что обычно пишет Google, это можно легко прочитать. Здесь очень важно ваше окружение. То есть есть такое убеждение, что вы являетесь средним из 5 человек, с которым вы больше всего проводите времени. И нужно обратить внимание, какие это люди. Как это можно делать? Вы открываете свой мессенджер, не знаю, WhatsApp, Telegram, читаете переписку с этими самыми главными людьми в моей жизни. О чем вы там говорите? О чем вы переписываетесь? Что они вам говорят? Допустим, вы пишете своему другу, ой, я опять опоздал, а он вам что отвечает? Ой, дурак, ты всегда так делаешь? Или он говорит, ничего страшного там. Вот, то есть это поддерживающее окружение, либо критикующее, либо обесценивающее окружение. Обесценивающее – это, ой, да ладно, что-то там передачу привел, там, ну все же делают и делают. Вот, то есть это обесценивающий комментарий. И это на самом деле самая болезненная тема для большинства людей, потому что там начнется, ну как так, я же не могу перестать общаться с родственником, мы там с ним 30 лет со школы дружим, да, и вот все в этом роде. И здесь нужно заметить, что если вас постоянно кто-то критикует, это 100% гарантия того, что вы сами точно так же делаете. Иначе такие люди бы, которые вас не критиковали бы, с вами бы дружили бы. То есть если не критикующие люди с вами не дружат, значит вы сами не такой. Вот. И на каждого такого одного критикующего вы должны познакомиться и обрести 5 новых каких-то людей. И тут возникает вопрос, где с ними знакомиться. Ну, сейчас это легко, это, не знаю, найдите какую-то группу спортсменов, я не знаю, те, кто кофе любит, те, кто готовить любит, те, кто в тренажерку ходит, те, кто, ну, не знаю, триатлоном занимается. То есть какой-то поддерживающий единомышленник. Здесь очень важно, чтобы у вас был единомышленник, который вас поддерживает. И в этом окружении, почему, например, да, такой вопрос? Вы там заметите, что ваше окружение критикующее либо обесценивающее. Почему так? А психика, она не делает разницу между изменениями классными и изменениями плохими. Для них, для психики это одинаково непонятно и одинаково страшно. Ну вот 3000 лет назад человек заходил в пещеру, он не знал, сейчас это моим новым домом станет или на меня тигр нападет. То есть там он одинаково реагировал, страх. Вот. И если человек сидит вот в таком окружении, значит, там понятно и предсказуемо. И человек испытывает, ну, те же знакомые чувства и эмоции. И самое главное – это заметить. То есть, допустим, тревожность. Ко мне очень часто приходят высокотревожные люди. Вот среди миллионеров их немало, я бы сказала. А для них вот это чувство постоянной тревожности, а что будет, сейчас мои миллионы, кто-то украдет, сейчас кто-то заберет, это такое понятное, знакомое чувство с детства. И если они там находятся, просто потому что это им понятно. И здесь самое главное получить новый опыт. Новые нейронные связи в голове образуются только тогда, когда мы получаем новый опыт. Это значит, нужно знакомиться с другими людьми, с людьми другой сферы? Да, что-то новое. Постоянно? Регулярно. Регулярно. Да. Mm. И второй момент. Цели, они не должны быть достигнуты путем работы на износ.
То есть первое, вы планируете отдых. Что конкретно вы будете делать на своих выходных? И отдых — это не так, что вы там поехали на лыжи и потом целый день за телефоном отвечая там на рабочие сообщения провели. Это не смена деятельности, это смена эмоций. Эмоции должны быть другие, яркие. А, и нужно конкретную деятельность запланировать, иначе вы в субботу с утра проснетесь, такой, ой, что делать, а давай-ка я там телевизор посмотрю, сериал посмотрю, там, ну, что-то привычное человек просто по привычке сделает. И когда нету ярких эмоций на отдыхе, а у психики есть необходимость такая, а вы себе сами придумаете эти яркие эмоции, но только на работе, в бизнесе. Это как? Бессознательно придумаете проблемы и будете грандиозно их решать, чтобы получить эту массу этих эмоций. И чтобы вот этого не было, нужно это все планировать. Сначала планируем отдых и только потом работу. Вы сказали про яркие эмоции. Они, как часто они должны посещать человека, чтобы, ну, человек был эффективным и привлекал много денег? Ну, не зря придумали выходные, которые, там, не знаю, воскресенье хотя бы. Вот у меня есть золотое правило, я по воскресеньям не работаю, хоть убей. Вы отключаете телефон? У меня есть два телефона, один для работы и один для личного. Вот там, где имейлы, а мне их там по 300 штук обычно приходит. Я просто не открываю, я с сумки не вытаскиваю, все, я там телефон лежит. И я всем говорю, не звонить мне по рабочим вопросам в воскресенье. То есть вы в воскресенье недоступны вообще, да. Ну, для работы? Ну, там есть исключение, если будет пожар. Но я говорю, ну, если будет пожар, звоните в пожар. Но я как бы не смогу помочь, если будет пожар, да? Ну, что такое какой-то форс-мажор? Раньше мне тоже казалось, что если я вдруг отключу телефон, мир перестанет вертеться, все. Это ведь, знаете, тоже, когда человек постоянно на связи, у него вот это чувство нужности и важности возникает. Что я такой важный, я такой нужный. Поэтому все время мне звоните. Если они вдруг, особенно все эти, у всех занятых бизнесменов, это одна такая проблема, они не могут расстаться со своим телефоном. Вот. Они не могут делегировать. Потому что они взамен получают именно это чувство важности. И когда, там, например, их помощнику звонят, они, вдруг у них такой страх возникает, что они теряют чувство контроля. Давайте прервемся на небольшой сюжет про мотивацию от Илона Маска. Потом продолжим беседу. Урмату Горармандар, азы болсы чахан видео тасма. Андан кейін біз майек үзілінат, андықтан ақчаны қантып көйті туралы майек үз болот. Алыстауыңыздар. Программа «Узулантаус». Бізде Кембридж университетінің коуч әдісі, финансист, және Лондон бизнес мектебінің бітірушісі Тұрсын Айтбаева. Біз бүгін ақшалар туралы деп қолдаймыз. Ақшаларды қантып көйтсек болып. Тұрсын, вы консультируете только миллиардеров, миллионеров, а простых людей тоже консультируете? Ну, скажем так, у каждого человека, наверное, есть какая-то ниша, да, специальность, в которой он хорошо разбирается и которая ему интересна. Мне интересна тема денег, потому что я сама их умею зарабатывать. Естественно, те, ну, ко мне не пришли бы люди, если бы они бы не видели мои личные результаты в жизни. Вот. А там, например, я хочу развестись, выйти замуж, переехать в страну. Мне эта просто тема неинтересна. Вот. Но, а когда приходят ко мне даже все эти успешные топ-менеджеры, предприниматели, мы всегда затрагиваем тему их личной жизни, потому что, ну, человек не может вынуть свой мозг, оставить дома и потом прийти там только с рабочими вопросами. Это все люди, и они, как правило, очень занятые, и это всегда тоже сказывается на их личной жизни, поэтому мы эту тему тоже затрагиваем. Но, отвечая на вопрос, это же не безвозмездная услуга. То есть простые люди тоже могут ко мне прийти, если они могут оплатить мои услуги. Очень просто. Понятно. Мы говорим сегодня про деньги. Угу. Вы знаете, как их зарабатывать, как их приумножать. Главные ваши советы, наверное. Давайте начнем с того, что может сделать обычный человек, который смотрит нашу программу, да? Вот. Первый вопрос, который я задаю, оставляете ли вы чаевые? О чем это говорит? Если нет,
То здесь очень просто. Если вы не умеете ценить труд других людей, никто не будет ценить ваш труд. И если вы не оставляете чаевые, вряд ли вы получаете бонусы и комиссион. Вот. А даже если это 5 сом, 10 сом, 20 сом, но начните хотя бы с этого, да, с того, что вы можете себе позволить. Это первое. Второе, почему-то в вопросе зарабатывания денег многие люди зациклены на экономии. А результат бывает там, где фокус. Если фокус, экономия – это всегда уменьшение. Если фокус на уменьшении, то денег больше не станет, их только меньше станет, либо столько же. Поэтому, во-первых, надо тратить, вот. А во-вторых, фокус должен быть на зарабатывании новых денег. А для того, чтобы новые деньги заработать, нужно начать делать то, чего вы раньше не делали. И в этом случае 90% людей, они почему-то думают, что надо больше работать на своей нынешней работе там. Вместо того, чтобы в 6 уходить, в 9 уходить. Но это же та же самая работа, и новых денег вряд ли там будет, да? И сейчас такой период, декабрь, но это время, когда хочется купить подарки своим близким. На подарки нужны деньги, опять-таки. Ну, не знаю, вот если у вас есть какая-то работа, придите к своему начальству и так и спросите, вот, мне нужны деньги, что я такого могу сделать, чтобы вот в декабре заработать? Очень простой вопрос. Ну, самое плохое, что там может случиться? Ваш начальник скажет, нет у нас никакой работы. Ну, скажет, нет, нет. Ну, я думаю, никто от слова нет не умрет. Можно это как-то пережить. Начните с этого. Я не знаю, может быть, у вас есть родственник какой-то, у которого есть какой-то бизнес. Спросите у него, а тебе нужна там помощь? Я могу на выходных продавать у тебя, помогать тебе, ну, что-то делать. Для того, чтобы заработать новые деньги, нужно начать делать что-то новое. Очень просто. А вы, можно вопросы про вас, да? А как вы пришли к этому? Ваши поворотные жизни, поворотный момент в жизни? Вот когда у меня спрашивают, какая у меня цель и что меня мотивирует. И обычно все хотят услышать какую-то высокодуховную, высокоморальную цель. На самом деле я просто люблю шопинг. Ага. Вот, да. Я люблю красивые вещи и красивую жизнь. И ради этого я готова рано вставать, что-то делать, там по выходным учиться чему-то новому, там зарабатывать новые деньги для того, чтобы полететь в декабре там и где-то позагорать. Или купить себе там новую сумку или новую обувь. И, ну, да, конечно, было очень много обучения, и это обучение, оно постоянное. То есть это не так, что, ну, я думаю, мы не живем сейчас в том мире, когда вы можете один раз на кого-то отучиться и 30 лет в этом проработать, да, мир очень быстро меняется, и нужно поспевать меняться вместе с ним, и поэтому я много учусь и много чего делаю. Я когда уезжала из Кыргызстана, мне все говорили, что я ненормальная, что этого не надо делать, потому что и так было классно работать, ну, зачем тебе это еще надо? Но если посмотреть на это сейчас, по прошествии там, скольких-то лет, то все те, которые это критиковали, я же говорю, окружение очень важно. Они теперь спрашивают, они мне теперь говорят, забери меня с собой. Ну, я как бы не представляю физически это как сделать. Ну да, наверное, когда вас никто не верит, то остается самому себе верить. Угу. И верить в свои решения. Ну, а откуда тогда вера в себя? Это окружение. Если в вашей жизни есть хотя бы один человек, который каждый день вам говорит, что вы самый умный, самый талантливый, у вас все получится, поверьте, это стоит гораздо больше, чем все видео и все книжки, которые вы читаете и смотрите. А в вашем случае это? Это окружение. Ну, имеется в виду, это мама, это? Мама тоже. Мама тоже. Ну, слава богу, от меня никогда родители не требовали чисто вымытых полов и свежеприготовленного ужина. Mm-hmm. Ну, я хочу сказать, что я до сих пор не мою полы, и я не готовлю кушать. Все нынешние коучи и тренеры, и это миллионеры, наверное, также сейчас, наверное, хвастаются не миллионами, а подписчиками в своем Инстаграме или на YouTube-канале. А вы не так активны в соцсетях? Почему?
раньше у меня вообще не было этого Инстаграма. Вот. Потом у меня умный человек, который зарабатывает намного больше меня, сказал, что, слушай, надо бы зарегистрироваться. И вот я его завела буквально два месяца назад, я его начала, этот Инстаграм, на свой проект. А он отнимает время. Я не люблю делать что-то тяп-ляп, и если что-то делать, то это хорошо делать. Вот. И для этого, ну, нужно либо самой разбираться, либо кого-то нанимать. Но мне эта тема была самой интересной, как это Инстаграм. Но я на самом деле чувствую себя каким-то древним человеком, когда дело доходит до Инстаграма. Да вы просто игнорируете или неинтересно, а потому что много отнимает времени. Я этим занимаюсь, но это, скажем, не главный приоритет в моей жизни. Вернемся к предыдущему вопросу. Вот хотя бы три поворотных момента в вашей жизни. Потому что, ну, вы сказали, вот момент, когда вы уехали из страны, а потом как вы решились стать коучем? И как вы нашли свою нишу и своих клиентов? Вообще, во время пандемии было немного больше времени, чем обычно. И я подумала о том, чем бы я еще хотела заняться. Финансовый мир, он такой, достаточно консервативный. Там очень мало места креативности. И для меня это был вопрос самореализации. Вот вы знаете, там есть эта знаменитая пирамида Маслова. Для того, чтобы прийти к этой самореализации, у вас сначала все низшие базовые потребности должны быть закрыты. Я долго думала над тем, чем бы мне заняться. И мне многие друзья говорят, что я их классно мотивирую, инспирирую, даю им классные советы. И причем иногда такое бывает, что вот этим летом мы здесь собирались в Кыргызстане, приехала моя одноклассница, и она какой-то бизнес открыла. Я говорю, о, классно. Она говорит, а ты помнишь, ты 2 года назад ко мне в гости приезжала, сказала, ой, какие у тебя классные носки. Я подумала, ой, классно. А до этого она, оказывается, не замечала. И она открыла бизнес с этими носками, она их в Кыргызстан привозит. И так часто бывает, что кому-то я что-то там ляпну, потом кто-то это запоминает, и на этом что-то еще выстрелит, что-то делает. А я вообще не помню. Я когда кому-то что-то говорю, особенно своим близким подругам, они обычно говорят, о, мой психолог приезжает. Вот. И мне это нравится, но для этого нужно еще обучение. То есть все-таки я за то, чтобы что-то было сделано плюс теоретической базой. А я не хотела учиться где-то там в среднем месте. Да, у меня есть возможность, скажем, заплатить за какой-то хороший университет. Я выбрала Кембридж. Ну, объективно, это один из лучших вузов в мире. Вот, я пошла туда учиться, я сказала своим подругам, что вот так-то, вот, и они, так как хорошо знают меня и мой образ жизни, они сказали, о, мы тоже так хотим, давай мы к тебе придем, вот, а как я нашла там клиента в Люксембурге, то очень просто, таким людям нужно подходить с конкретным вопросом, вот, когда у меня просят помощь, особенно в том же Инстаграме, особенно с Кыргызстана, я бы хотела вашу помощь. Я говорю, какую? Ну вот знаете, там я хотел бы в жизни поменять то. Опять непонятно, что ты конкретно от меня хочешь? Вот у меня мало времени, скажи конкретно. Вот этим людям я сказала конкретно, вот я вот это могу, хотите, я вам помогу. Давайте мы одну сессию проведем, вы посмотрите. Ну они либо да скажут, либо нет. 100% сказали да. Мы одну сессию провели, допустим, это 1 час, да, моего времени. А они говорят, о, классно, так я час назад был уже другим человеком, у меня вообще взгляд поменялся, давай, точно мне это хочется. Так что это... А я за то, чтобы всегда выбирать простые решения и простые пути. Опять, да, мы вернемся к ярким эмоциям. Угу. Этих ярких эмоций у меня в отпуске в жизни достаточно, поэтому в свободной рабочей жизни я за простые решения. Я просто прихожу, спрашиваю. Вот хотите, нет. Ну нет, так нет. Ну спасибо, до свидания, пойду в другое место. И все просто. Угу. Ну и последний вопрос, наверное. Скоро Новый год. Ну, многие там делают свой отчет,
вот год был таким, год был этаким. Кто-то это делает в день рождения. Угу. Как важно делать такой какой-нибудь отчет себе, ну, там, лишний раз проверять, куда ты идешь, где ты находишься. Это важно или просто нужно плыть по течению и вообще не волноваться про жизнь вообще? Вы об этом спросили? Я как раз вспомнила, в Инстаграме как раз есть сейчас такие трендовые выражения, как «я в ресурсе», «я в потоке», «я в моменте». Да. Есть такое выражение, как «закрыть гештальт». Да. Вот. В гештальт-терапии есть понятие цикла контакта, что сначала у вас есть какой-то запрос, например, там, вы думаете, что вы хотите стакан воды. Вы стакан воды взяли, выпили, и потом только вы думаете, так, стакан, значит, точно там, я хотел пить. Или нет, я, оказывается, голодный на самом деле был, я там выпил стакан воды, но что-то не то, мне еще там бургер надо скушать. Вы делаете вывод, то есть, что это то или не то. И потом, вот когда вы уже стакан так положили, все такое, все, значит, вопрос решился, вы закрыли этот гештальт. То же самое с годом. Можно по-разному, но я лично советую это делать календарный все-таки год. И для того, чтобы начать качественно новый год, нужно закрыть качественно старый год. Да? Ну, что мы под этим подразумеваем? Мы говорим, что там из любой ситуации можно сделать какой-то урок, вывод. Да? Ну, я не знаю, вот, у вас, допустим, поломалась машина. Ну, какой вы, вот там кто-то сейчас посмотрит и скажет, ну, что в этом хорошего, там, какой вывод я могу сделать? Ну, я не знаю, мы вывод, что там вовремя машину надо было на техосмотр отдавать. Или благодаря этому там я предприняла какие-то новые действия, заработала новые деньги, получила... там какие-то, я не знаю, новые деньги, я отремонтировала свою машину, новый опыт получила, там, я научилась этой, там, поменяла работу. Вот, проанализировать свой год, посмотреть, что там такого было, что вам не понравилось, и для себя решить, что вы будете теперь делать по-другому. Что, например, а теперь я там буду машину вовремя отдавать, или а теперь я буду вот так вот делать, заранее планировать, и наоборот не планировать, да. Сделать какие-то выгоды. И тут самое главное заметить, что если у вас какое-то событие все время повторяется, там, два раза это уже достаточно, значит, есть там какая-то вторичная выгода. Ну, не знаю, если вы бизнесмен, и у вас там второй раз вы с кем-то судитесь, это означает, что у вас есть какая-то выгода все время там в судебных тяжбах. И обычно человек скажет, да нету ничего, я ничего такого не делал, там само произошло, да? Здесь очень важно обратить внимание на свою ответственность. Может быть, вы сделаете для себя выводом, что ну, теперь, прежде чем заключать какой-то договор, хоть и устный, хоть с родственниками, хоть с друзьями, я буду это все на бумаге оформлять через юриста, собирать все документы, только потом что-то делать. То есть проанализируйте год, для себя решите, поблагодарите себя и других людей за тот опыт, который вы получили, для того, чтобы качественно начать новый год. Все-таки это важно, значит, да? Важно. Еще в голове нужно закрыть, потому что, ну, как наши родители там, а вот в то время все было хорошо, там, в советское время то, это, вот, чтобы не было такого, что вот там, а тогда было так. То есть человек, если фокус, опять-таки, результат там, фокус, если фокус в прошлом, прошлое не изменишь, результатов в нынешней жизни ничего не будет. Если фокус все время там где-то в будущем, там, вот я сейчас наработаюсь, отдыхать буду в следующей жизни, то есть будущее... Никому не понятно. Это два. И еще один момент. Вот что вы ждете, то и получите. То есть если все время ожидать что-то плохое, там, вот Новый год, опять COVID, опять все, там, что будет только хуже. Если фокус будет в том, что чем-то классно, то будет что-то классное. И вот к соцсетям зарегистрируйтесь, подпишитесь на какие-то страницы, где классные картинки, которые вам нравятся. Там, хотите новую машину, допустим, да? Не знаю, на какой-то там автомобильный аккаунт подпишитесь. И все время смотрите на классные машины. И все время наблюдайте над тем, о чем вы думаете. То есть, если все время ожидать «же», я говорю именно это «же», вы в итоге и получите.
Спасибо огромное за беседу, за визит. Благодарим. И еще раз напоминаю нашим зрителям о том, что кто у нас сегодня был в гостях. Кембридж университетный коуч Адисей, финансист, Лондон бизнес мектебинен бүтүрүүчүсү Турсун Айтбаева. Раз шоу кудейс. Барыңыздарға көңілдігеч қалайыз. Жөн әлбетте, жоғырда айтылғандай, жақшы нерселерге ғана фокус қылып, жақшы нерселерге ғана ойлып, жана бір ғана игіліктерді бағындыңыздар. Чоң рахмат.